көрсөтүүнүн демөөрчүсү чемпион чай. Чайга убакыт бар, анда убакыт чемпиондо. Той болот, тойдун эртеси болот дейт. Ал эми биз жолуктук долбоорунда көптөгөн жоопкерчилик бар болгондуктан бүгүнкү чыгарылышты кайрадан биз жакшы маанайда баштайлы деп турабыз. Эгерде сиздер даяр болсоңуздар, мен билем Канат мырза биздин көрүүчүлөр дагы кечээги тойдун атмосферасынан мындай өздөрүнө кайта элек болуш керек деп. Ошол мындай орусча айтканда эйфорияда жүрүшөт да азыр. Ошол боюнча анткени бизде дагы дал ошондой атмосфера болуп турган учуру, андыктан мына ушундай тойлор, жакшылыктар биздин студиябызда көп болсун деген жакшы ниет менен бүгүнкү эфирибизди ачык деп жарыялайбыз. Эгерде сиз өзүңүздүн бактыңызды 7 миллион элдин алдында реалити долбоор аркылуу мен бактым кандай адам экенин мен толук билгим келет, ушул жакта өзүмдү көргөзгүм келет десеңиз, анда катышуучу болуп, талапкер болуп келгенге биздин эшигибиз ар дайым ачык. Алдыда турган номерлер менен байланышабыз. Дал ушундай максатта түптөлгөн НТ телеканалынын биз жолуктук долбоору күндү түндү 24/7 сиздердин бактыңыздар үчүн табыштырганга аракетин андан ары карай улантууда. Андыктан эч кандай тартынбаңыздар. Ар бир адам бул жашоодо өзүнүн түгөйүн таап, бактылуу болууга толук укуктуу. Андыктан биз жолук сиздердин бактыңыздар үчүн өмүр бою күрөшөт. Бакыт издеп калбай анын изинен биз жолуктук миллиондордун ичине. Экранга жакын келтиребиз. Биз баштайбыз. Сиздер айтпаңыздар, эмне Гүлназ өзү куйбайт депчи. Негизи биз байда сүйлөшкөнбүз, ар бир жердин өзүнүн орду бар. Студиядан, ресторан, кафелерден мырзалары куят деп, бирок Гүлназ үйдөн деле куйбайт. Тамаша. Колубузда турган чемпион чайы бул Кенияның алыскы талаларында өзгөчө мындай жыпар жыттар менен жасалып, анан Кыргызстанга келип атат. Ар бириңиздер чемпион болуңуздар. Ар бир кутучасында, ар бир жутумда айырмалангыс рахат жана кайталангыс даам. Чайга убакыт бар, анда убакыт чемпиондо. Гүлназ айым, кийинки демөөрчүлөрүбүзгө өтсөңүз бизди колдогон. Келиңиздер анда. Адам баасынын жашоосунда учурда айрыкча. Азыркы заманда акча айрыкча шаарда күндө керек. Андыктан акчага байланыштуу. Акча үчүн отурабыз да деле. Акчага байланыштуу демөөрчүбүзгө да өтөлү. Бул албетте Демирбанк 31 декабрга чейин Демирбанк жаңы кардарлар үчүн супер акция улантат. Мобилдик тиркеме аркылуу 0% менен онлайн кредит алууга болот. Арыз берүү процесси бир нече секунд гана алат. Ал үчүн Демирбанк тиркемесин жүктөп алып катталыңыз. Кененирээк маалыматты Демирбанк сайтынан же 22 номер аркылуу билсеңиз болот. Жана бул мүмкүнчүлүк бир гана Демирбанктын кардарлары үчүн каралган. Пайызсыз жана комиссиясыз. Насыя бергениңер үчүнчү? Пайызсыз жана комиссиясыз. Чыгарып алуугачы? Пайызсыз жана комиссиясыз. Пайыздык ченеми өнөктү ичинде өзгөрөбү? А бир айдан кийин кандай болот? 0%. Макул. Ал эми насыя алуу үчүн эмне керек? Акция жүрүп жаткан учурда уюлдук колдонма аркылуу катталып, банктын жаңы клиенти болуңуз. Арыз берип, насыяны алыңыз. Ал эми эсепти ачуу канча турат? Комиссиясыз. А бир айдагы эсептин төлөөсүчү? Комиссиясыз. Насыя бекитилди. 50.000 сомго толуктоо. 2025 жылдын 6 октябрдан 31 декабрга чейин банктын жаңы клиенти болуңуз. Албетте алысты жакын кылган Гүлназ айым бул уюлдук телефон экен. Азыр 21 кылымда өзгөчө өнүгүп жаткан заманда Honor X9 телефону азыр Кыргызстан өзүнүн кызматын кылып жатат. Сууга салсаң чөкпөйт, жерге түшсөң сынбайт. Туура айттымбы? Ооба. Ошол телефон ар бир биз жолуктук долбоорунун көрүүчүлөрүнө болсун деп ниет кылалы. Сиздерде да, бизде да. Биздин чыдамкайлыгыбыз менен өжүрлүгүбүз тууралуу уламыштарды жазса болот. Соккуларды көтөрөбүз, бирок багынбайбыз. Жыгылсак кайра туруп дагы алдыга кадам таштайбыз. Honor X9D чыдамкай, өжөр, сыноодон өткөн, Россияда текшерилген. Келиңиздер анда. Баштайлы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу катышуучулар. Арадан болгону бир күн убакыт өттү. Жана жогору айткандай тойдун шааниси кайта элек. Ошол дем менен биздин бүгүнкү кеп кала турган
жуптарыбыздын арасында химия жүрүшүп кетеби, тойго жакындап кетеби же тескеринче болобу, анын баардыгын алдыдагы минутларда чогуу көрөбүз. Дароо эле баштап чыктыбайлы. Биз кимден баштасак, анда Бекмамат менен Айдинайдан баштабайлы. Келиңиз. Ооба, учурда эң көп жакшы сөздөрдү алып аткан жуптар. Ооба. Аябай чоң колдоого ээ болуп аткан жуптар. Айдынай, шакегиңиз көрүнбөйт колуңуз. Дароо эле ошондон баштаңызчы. Саламатсыздар, кандайсыздар? Мен негизи шакек тагынган жаман көрөм, мындай неудобно да, анан кичине да кызат экен, менин размерим чоңураак кичине. Кандайсыздар, негизи эле деги эле жакшы бериңиздерби? Кандай болуп атат сиздерде? Саламатсыздарбы? Бизде баары жакшы, Кудай буйруса. Бирок баягы эл күткөн, көпчүлүк күткөн убакыт келди окшойт. Мындайча айтканда, тойбу? Жок, той эмес. Көпчүлүк күткөн дегеним бул өзүбүз азыр экөөбүз сүйлөштүк, тааныштык, токтойт. Я. Колчоп аткандарын неге мындай капа болбойсуңар? Ошого айтып атпайм, эл күткөн деген сыяктуу ушул тааныштыгыбызды Мына максаттарга жеттиңерби деген тас ошондо. Сүйлөшүп, экөөбүз бир чечимге келдик, пока токтото туралы деп. Давай экөөбүз сырттан сүйлөшөлү да токтоттундай. Токтоттук деле айтып коелу, бирок эмне себептен токтоттук экен, ошону айтпай эле коелу деген эмеде келген жоксуздарбы? Айтып бересиздерби? Жок, кандай болгон жок. Биз башынан эле негизи дос катары жакшы сүйлөшчүкпүз. Ой. Анан кара. Бул жакта аябай үзүчү болуп, мындайча үзүчү болуп аябай резонанс болуп кетти го. Түшүнбөдүм, дос катары башынан эле дос катары эле сүйлөшчүкпүз, анан кийин бул жактан да үзүчү болуп, анан чайга чыгып кеттик го, үзүчү болуп, анан ошол себептен дагы чайга чыккандан кийин да макул сүйлөшүп көрөлү деп сүйлөшүп көрдүк. Анан ойлондук жакшылап, анан экөөбүздүн ортобуздан мындай дос эле, мындай жакын тааныш катары эле жакшы сүйлөшүп алат экенбиз да. Анан эми келечектеги өзүбүз бири-бирибизди жубай катары, жуп катары бири-бирибизди көрө албайт экенбиз. Ички жүрөгүбүз андай эч кандай сезим болгон жок да. Ички жан дүйнөбүздө андай эч кандай эчтеке болгон жок. Ким айтты биринчи токтотолу деп? Сүйлөшүп, 1-2-3. Эми ачык айтканда экөөбүз сүйлөшүп эле келиштик, эми токтотолу. Жок, сиз бүткүл дүйнө каршы турса дагы деп атпадыңыз беле? Негизи ошентип аябай. Ошондо могул жерде отургансыз эле. Негизи ошентип айтып аткам, бирок тилекке каршы баягы айтып аткам. Бүткүл дүйнө колдосо дагы Айдынай каршы болсо мүмкүн эмес экен дейсиз. Бүткүл дүйнө колдосо да. Эми бул жерде экөөбүз тең сүйлөштүк, баягы улуу эле адамдар катары эле кел мындай кылалы, теңдей кылалы. Максатыбыз башка экен, көз карашыбыз башка экен. Жашоодо бири-бирибизге мындай кандай десем, мындай. Жок, негизи мындай да. Келишпеген жерлер болот экен деген. Сиз азыр үстүртөн жумсалдап түшүндүрүүгө аракет кылып атасыз да, бирок мурунку эфирлерде баардыгы эсимде, мындай көрөлүчү деген эмес болчу, мындай настроюңуздар катуу болчу да. Кадимкидей бир нерсе үчүн эмне мынчалык дароо бурулушка эмне себеп болду? Бир окуя болдубу же туруп эле жөн эле койдук окшойбуз дебедиңиздер да? Сиздерде мындай өтө жогорку деңгээлде болуп атты эле. Мындай андай деле чоң көйгөй деле жок, бирок экөөбүз чечиштик, чындап эле. Бул жерде мисалы ар кандай окуялар болду да. Ошол окуялардан Бул окуялар мен ойлойм мындай баягы комментарий аркылуубу же башкалар аркылуу каршы чыккан, мен айтып аткам негизи дүйнө жүзү каршы чыкса дагы депчи. Бирок тилекке каршы андай болбой калды. Мисалы моюнга алыш керек аны. Азыр убакыт өттү го. Комментарийлер эмне болду? Ошондо элдин сөзүнө кириппи? Айдинай, сиз сүйлөңүзчү. Көбүнчө каршы чыгып атышты да. Бекмамат жөн эле катышуучулардын 70-80% каршы чыгып атты. Элден да балким каршы чыккандар болду. Ошол нерсе үчүн токтотуп атасызбы сиз? Жок, мен жакшылап эле ойлондум. Мындай чайга чыккандан кийин уже серьезно ойлонуш керек го. Жакшылап эле ойлондук, 2 жума жүрдүк, сүйлөштүк, анан кийин билдим. Болочокто өзүмдүн жолдошум катары, жигитим катары көрө алган жокмун. Экөөбүз мындай жакшы эле сүйлөшүп, мындай дос болсок эле жакшы сүйлөшүп атканбыз да, мындай комфортно. А так мындай. Сунушту сиз берген окшойсуз. Ооба, мен жактан болгон.
Альбина суроо бар экен. Кольцосун көптөн бери сактап жүргөн, өз адамыма берем деген кольцосун сизге берди да, Динай. Менин оюмча бул сиз тараптан эле токтотолу деди, анан Бекмамат болсо мейли деп айла жогунан макул болгондой көрүнүп жатат да бул жактан. Балким болсо расстояние болгон үчүн ошол бир себептир. Анткени Динай мен күтө албайм деди го, ал алыс жакта иштеп жүргөн үчүн. Ошо күнөөнүн баары сизде. Бекмаматтын мойнуна илип койгун келеби деп деле болот го. Ушунтөлөрүп койсоңор болмок. Жок, негизи күнөөнүн баары мында эмес. Эң жакшы мисалы айта алам. Жакшы кыз, тарбиясы аябай жакшы. Ата энеси тарбияны жакшы берген, мисалы ичпейт, чекпейт, көчөгө баспайт жана башка нерселер да. Ким ичпейт, чекпейт? Кимиңерди эле? Айдынайды айтып атам да, анан кийин бул жерде кыздарга айтып атса бир ысты болот экен. Жок. Көп тура эле, ичпейт, чекпейт. Ар ким ар кандай ойлойт да. Биз Айдынайды ойлоо эмес, бирок ичет депчи. Ошо күнөө Айдынайдан эмес негизи, менде эле. Жок, мындай да. Токтотуп. Мындай тоготер жерин айтканда мындай болуп атат да, көрүүчүлөр деле көрүп түшүнүп атат болуш керек. Мындай өлү өкүңөр бири-бириңер үчүн прям аябай катуу кетип аткансыңар да. Мээрболот мырза кантип айтабы, катышуулар кантип айтты, эч нерсе кенебей кетип аткансыңар да. Анан Айдынай деле ой мейли Мээрболотду алдап койсом да жок дегенде ушу Бекмамат менен сүйлөшөйүнчү деген ичинде каалоосу менен сүйлөшүп аткан да. Анан ошонун баары эмне мындай эле болуп калды ошондо. Жакшы айтып бергилечи мындай ачылып. Ооба, ошонун баары бири-бирибизди бир аз түшүнбөй калдык. Айдынайга бересизби? Менде башынан эле андай анчалык катуу кеткен эмесмин мен. Өзүңүзгө байкап калбай калган окшойт. Байкалбай калган окшойт, эфирде бир көрөт окшойсуз. Эмне десем? Жок, эмнеси жакпай калды мындай? Кандай жагынан элестете албай калдым дегенде тиги Айтыр. Мунун эме жумушуна байланыштуу мындай кийин менен күтүп бир жактарга эмелерге командировкага кеткенде мен түшүнүп кабыл албайт окшойм да, аябай кызганчак экенмин да. Кыскасы кызгандыңыз. Кызгандым. Азыртадан уже мындай ошол нерсесин байкап баштадыңызбы? Биз айтпадык беле мына Бекмамат ушулга чейин ушуга жазды, буга жазды деп. Бирок сиз менен сүйлөшкөндөн кийин эч кимге жазбайт дегенбиз да. Ошондой нерсе болгон жокпу? Эч ким мени көргөн жоксузбу? Жок, андай нерсе көргөн жокмун. Жашырып аткандай болуп атат. Эмнеге сиз андай эчте андай көрбөсөңүз, сизди алдап алса, эмне себептен сиз уже келечегиңизди чечип койдуңуз бул мени? Пока андай боло элек, бирок эме жумушуна байланыштуу Болобу деп ойлоп атам. ошондой болуп калса кеч болуп кала элек деле. Эгерде ошол үчүн боло турган болсо, ошол нерсени катышуулардын баары айтканда биз сизге айтканбыз, сиз байкап көрүңүз, билиңиз дегенбиз. Бирок ал нерсе боло элек деле сиз кайра токтотуп койтпойсузбу, мисалычы? Ошо эки мындай эч сынап көрбөйлү. Жок, байкап болду ошолну. Причина ошол болуп атабы сизге? Келечекте бул менен. Бирок 2 жумада повод бердиби сизге? Аябай деле повод болгон жок, бирок кичине болду да. Ачылыңыз. Айдынай, сиз мамиленин үстүнөн иштеп атасыз да. Сиз өзүңүз эмнени каалап жатасыз, ошону конкреттүү түрдө айта кетсеңиз. Ооба, ошондой болду, анан башка кыз менен сүйлөшүп атканбы, ушундай сыяктуу. Неге ошону дароо эле айтпайсыз, бул башка кыз менен сүйлөшүп атыптыр деп? Айткым келген эмес башында. Айткыңыз келбей жөн эле токтотуп койгудай биз жөн эле жүрөбүзбү бул жакта ар бириңерди кармап? Ооба, ошондой болду. Кайсы кыз ал Бекмаматтын? Сиз конкреттүү түрдө айтсаңыз? Билбейм, аны тааныбайм. Кимден уктуңуз сиз? Мен өзүм директима келди. Дирекке келди. Дирекке эмне деп келди? Ар бирин сурайбызбы? Мында айтсаңыз, ошонун аягына чейин. Неме? Ушундай экөө сүйлөшүп атканбыз, мурда сүйлөшчүкпүз силерге чейин. Анан дагы деле сүйлөшүп турабыз деген сыяктуу да. Анан сураштырган жокмун, макул деп. Ошондо сиздин дирекке жеке катка келди Бекмамат мырзанын жазган СМСи. Экөөбүз сүйлөшө беребиз, дагы деле сүйлөшө беребиз деген, келди. Бекмамат мырза эми сизде? Ал ким болчу? Негизи ал кыз менен 2019-жылдан бери таанышмын. Мындай интернет аркылуу. Анан биз жолуктукка чейин бир 3 жолу жолукканбыз. Долбоор баштаганга чейин, проект башталганга чейин 3 жолу жолукканбыз. Анан ошол Айдынайга жазыптыр. Анан бирок мен да жазгам. Ал менен кээде сүйлөшүп калат элек. Ошол причина болду. Экинчиси мисалы
Башка бирөөлөрдүн атынан эле мисалы мага башында Айдынай мындай, Айдынай тиндей деген информациялар келип атты. Мен мисалы бирок дагы деле Айдынайга ишенем. Айдынай андай кыз эмес. Жок, көп ал жак өтпөй турабыз. Кайсыл датада жазылып тур ошол СМС Айдынай? Сүйлөшөрөбүз дегенчи, дагы деле сүйлөшөрөбүз деген. Дагы деле сүйлөшүп жүрөбүз деген. Дагы деле сүйлөшүп жүрөбүз. Кайсы датада жазылып? Четверг эфир чыккан күнү. Сизде барбы СМСтер? Жок. Неге? Ал өчүрүп салыптыр. Мындай скопировать дегенди билбейсизби? Скриншот кыла албайсызбы? Жибербедиңизби ошо келгенде ким бул деп? Биз Сиз датасын карадыңыз, ошондо четверг эфир чыкканда эле жазыптыр сиз менен чайда жүргөндө. Четверг эфир чыккандан кийин мага чалды. Мен алган жокмун жумуштан. Ал кызбы? Анан кайра мен чалдым. Сен ушундай колун сураган турбайсыңбы, Шакек берип деди. Анан сөз ошондон башталган да негизи. Ошол күнү сүйлөшкөн. Сен менен деле сүйлөшө берем кыскасы. Ал менен ачыктап айтсаңыз, ал менен кандай таризде сүйлөшөт элеңиздер? Жөн эле доспу, же мамилеңиздер бар беле? Кандайдыр бир үмүт бергенсизби? Негизи ошол 3 жолу жолукканбыз. Болгон 3 жолу жолукканбыз. Анан айтылган ошол убакта. Бирок буга чейин нерсе болгон, ал нерсе Жыйынтыкталган беле ал мамилеңиз? Же көп чекит коюлган беле? Жыйынтыкталганда мисалы экөөбүз сүйлөшпөй калганбыз, жөн эле мындай без причина эле. Мен ага жазбай, ал мага чалбай, анан ортодо мындай связь жок болчу да. Кайра пайда болуп, ошол. Анан неге ага жаздыңыз дейм да, сүйлөшөрөбүз экөөбүз деле. Жаздыңызбы ошентип? Ал эфирде ушундай болуптур деди, анан мен да экөөбүз сүйлөштүк. Эмне башка бирөөлөр менен, башка кыздар менен деле сүйлөшө бересиңерби? Эми бул буга чейинки тааныш болгон үчүн мисалы. Жок, сүйлөшө бергиле. Бирок эмне себептен айттыңар мен сен менен деле сүйлөшө берем депчи? Биз ошол эң акыркы жолукканда, 3-үнчү жолукканда, экөөбүз мисалы жөн эле интернет аркылуу тааныш элек. Анан 3-үнчү жолукканда мындай эмоцияга жакын кыз болчу. Экөөбүз жолугуп эле ал айтты, давай анда сүйлөшпөй эле коелу, потому что сенде убактың жок экен, менде убактым жок. Ага чейин мен айттым, эгер кааласаң анда эфирге кел десем, мен иштеген адаммын, эфирге барбайм деди. Жок, азыр ошондо ошол кыз менен сүйлөшүш керек болуп атабы? Тоготер жери. Жок, ал менен сүйлөшпөйм. Ошол кызды унута албай атасыз да, сиз сүйлөшүп атасыз, унута албай атасыз. Унута албаганыңыз үчүн, кандайдыр бир ал кыздын бир нерсеси жаккан үчүн балким ошондо мындай кармап турасыз да сизчи. Кое тур, шашпай тур, бул мен биякта жөн эле хайп үчүн эле жүрөм, өзүм атым чыгарып алайын. Анан бияк бүтөрү менен чыгарым эле сагып барам деген сыяктуу кармап атат да, турабы? Жок, мен мисалы атайын ошто иштеп аткам негизи. Анан ошол үчүн отношениямды курайын деп ошто жумушту жыйыштырып, мисалы. Ошол кыз үчүнбү? Жок. Бул жак үчүн. Ошол жумушту жыйыштырып шаарга келип отурам негизичи. Айдынайга деле айттым, да күнөө менден кетти, кечирип кой, давай башынан кайра көрөлү. Мисалы сен ишенин ичиңде актайын Кудай буйрса деп. Бирок тилекке каршы экөөбүз токтотолу деп эле сүйлөштүк. Так, келе. Негизи деген аябай кандайсыңар, анан колдобойсуңар деп аябай катуу сүйлөйсүз да негизичи. Анан азыркы эфирде болсо миялап эле отуруп калдыңыз да. Анан сиз деген айтып атасыз. Значит, мындай бир нерсе бар да, мындай жашырып атканчы. Анан айтып атасыз. Ал кыз деген, ал кызга айттым. Анда кааласаң эфирге кел дедим деп. Сизде мындай бир определенный бир кызды мындай жакшы көрө аласызбы сиз? Анан анда эгерде ал кызды дагы чакырып эфирге Адинай менен чайдын үстүндө жүрөсүз, анан анда неге бул шоудун баарын эмне керек бар эле дейм да. Такыр эмне үчүн ал шоудун баарын Адинайды да жаман көргөзүп, бул кыз да сизге ишенди да. Балким макул Адинайдын кеби башка эме так сурам сизге да. Эмне үчүн анда бунун баардыгы керек эле? Эгерде сиз мындай айттыңызбы, Адинай жок, кел сүйлөшөлү, жолугалы, сен туура эмес түшүндүң, ал кыз вообще мурдакы калган, бүткөн, ошол кызга чалам мен, докажу деп ошондой нерсе болдубу сизде? Мен негизи айтып атам, эфирге чейин айтылган сөз, эфирге кел кааласаң деп. Кече 4-күнү сүйлөшкөн эмес. Жок, ал эфирге чакырганым ал буга чейинки болгон нерсе. Ал башында эле отказ кылган, мисалы мен эфирге бара албайм, потому что мен госслужбада иштейм. Түшүндүк. Экинчиден мисалы сиздин экинчи сурооңуз болгондо мен миялап атканым, потому что мен айтып атам,
күнөөлүүмүн мисалы Адинайдын алдында, жалпы эле катышуучулардын алдында. Ошон үчүн мисалы азыр мен катуу сүйлөсөм туура эмес болуп калат. Биз токтотобуз деп атабыз негизи сөз менен. Бирок мындай жан дүйнөдө андайды эч ким каалаган жок да. Анда күрөшпөйсүңбү? Күрөшкүсү деле келген жок. Келиңиз. Саламатсыздарбы? Биринчи суроом Бекмамат мырзага канча жаштасыз? 31-де. 31ге жашыңыз келиптир, токтогонго убакыт келди го дейм биринчиден. Экинчиден ар бир кыздын башын айландырган туура эмес да. Бул жерге келип, мына катуу айтсам кечириңиз, мага сөз салдыңыз, Адинага сөз салдыңыз, Гүлнара айымга сөз салдыңыз, Бул жакта Ширинге аттап кете жаздадыңыз. Мынтип айтканда токтогонго туура келди го деп ойлоймун да. Анан ошого жараша анан кийин сөзүңүз сүйлөсөңүз эле аябай көптү сүйлөйсүз, бирок ар бир сүйлөгөнүңүздүн дагы бир баягы эме айтат го, мындай аракети болуш керек го дейм. Орду болуш керек ошонун. Анан 31ге чыгып анан мындай кылыктарыңыз аябай эле туура эмес болуп калды го дейм. Рахмат. Саламатсыздарбы? Мен Адинайга суроом бар эле. Буга чейин мамилеңер токтошун айтпадыңар белек? Ушул жерде бирөөгө? Жок, эч кимге айткан эмеспиз. Мен айткан эмесмин. Неге? Жана Дамир менен сүйлөшүп отурсак айтып калды. Биз өзүбүздүн мамилебизде сүйлөшүп чечишип атканбыз. Анан бул жерде азыр башка дагы бирөөлөрдүн мамилеси токтобойт деп калды. Анан именно бул экөө оюма келбеди. Чыгып эле айтып атса, буга айтты деген ойда. Ошону сурайын дегем. Жок, эч кимге айткан эмесмин. Эч кимге айткан эмеспиз, Дамир мырза. Мен жок, мен эч кимге айткан эмесмин. Мен тараптан эч кимге айтуу болгон эмес. Барбы жок, келиңиз. Бекмамат, сен Оштон жумушты таштап келдим Адинай деп айткан турбайсыңбы? Иштеп атасыңбы азыр? Ошто же таштап келдиңби Адинай үчүн? Да, уже Ошто иштебей калдым. Ошол керек болот эле. Келиңиз Нурлан мырза. Саламатсыздарбы? Саламатсыз Канат мырза, саламатсыз болуңуз айым. Мен азыр сүйлөгөм деле келген эмес, өкүм көрүптү, бирок айткым келип турат да. Мен бир күн деп айткам өкүңөрдүн мамилеңерчи, бирок общий эсептегенде ушу бир 2-3 эме эфирде өткүздүңөр, бирок мен ушундай болушун билгем, потому что Бекмамат аке сиз туруктуу эмес болчусуз. Адинай сен адаштың деп айткам, азыр келип отурат, башыңа келип отурат да. Айтсам те бир туталангансың, бирок мен азыр мындай ич күйгөн сыяктуу айткан жокмун, просто мен сага айткам, татыктуу адам танда Адинай, кыздың чач узун болуу менен акылсыз болот, кичине ойлонсоң болот депчи. Мына башыңа келип отурат, бүгүн сен да мышыктай отурасың да, чынын айткандачы. Эчтеке дей албайчы. Негизинен сен жакшы көргөндөн кийин, экөөң ушунчалык жакшы жакын болгондон кийин, сен да аракет кылып бирдемесени айтып, Бекмамат байкеге деле колдон келишинче сен өзүң барып буга чейин деле мен уктум да силерди, тиги Раймал Бегимай анын болуп эле жүргөнсүңөр. Ошол жака барып андагы тиги эмелерди, мюзиклды да көрүп жүргөнсүңөр маселенчи. Ошол жактан көрүүчүлөр деле сүрөт, даже сүрөттөн бери тартып мага жөнөтүшөт да, эмне үчүн билбейм, бирокчу. Просто да эми ошо айткым келип турат. Ошончолук эми бекем болгонуңардан кийин бир туруп эле мындай бир эле поворотко монтип кайра тура терс карап атканыңар өкүнкү вообще туура эмес да. Сиз Бекмамат байке бир эркекчилик кылып, буга чейин канчалык адамдан талаш мамиле кылгансыз, эми жасабайсызбы мындай, көрсөтпөйсүзбү? Эркектигиңизди ушул жерден бир көрсөтпөйсүзбү? Кыздын нажиктигин ушул жерден түшүнбөйсүзбү? Кызды сиз канчалык бийик көтөрчү элесиз го, көтөрбөйсүзбү ушундан убакыт келип атат да? Токтоттук дегендин ордуна наоборот токтоткум келбей атат десеңиз болот эле азырчы. Бирок түшүнбөйм да өкөң, мына эл көзүнө эле да аракет кылдыңар, жок эми уят болуп калдык до конца, бирок мен билгем да ошол нерсени силерчи. Уят точно. Биринчиден деген эртең эмне болуп кетет эч кимибиз билбейбиз, аны бир гана Кудай билет. Экинчиден уят болгудай мен бул жерде эчтеке кылган жокмун, напримерчи. Күйөөгө тийип же ажырашып кеткен. Сага уят эмес, Бекмамат байкеге уят. Бекмамат байке жасаш керек болчу. Кылыш керек болчу, айткан сөзүнө туруш керек болчу. Биринчи жасады, дагы до конца туруш керек болчу. Тура албай атат. Уктум эми, мен айта алайынчы. Бул тараптан айтылды сөздөр, дагы экөөбүз улантып көрөлү да, бир жума бер да, мага убакыт берип көр деп айтты. А мен болсо жок, бир жолу ушундай болгондон кийин мен убакыт берип кайра да көргүм келген жок. Ушул бойдон эле бүтүргөнүбүз жакшы, дос бойдон эле калалык деп. Раймал цех бияка барып жүргөндөр салып башынан эле дос катары эмне кылып атасың,
барып келбейликпи жүр деп эле ушундай мамиледе эле барып келчүк атайын ушул күнү жолугабызбы ушул күнү барабызбы деп сүйлөшпөйлү. Точно. Сен сүйлөйбү. Кантсеңер деле бар экөөгө окшойт. Сенден эч ким эчтеке сураган жок. Жөн эле мындай келип алып экөөң тең жыргап атасың да токтотуп анан мына депчи. Кичине токтоткондон кайгылуу болсо, бир ушунча сезимдериң эгер чын болгон болсо, Бекмамат байкеде кичине бир жүзүндө бир кайгыруу болсо, түшүнөт элек да, чындап эле болуп аткан экен депчи. Жыргап эле отурасыңар күлүп. Рахмат, ушунтип койдук анан мен койдук. Ар бир айтылган сөзгө коштук. Рахмат. Анда экөөңөргө да рахмат. Ке, отура эле. Сөз жок. Мындан да талкуу кылып деле кереги жок. Түшүнүктүү эми. Биздин көрүүчүлөргө деле түшүнүктүү болуп калды. Мындан ары талкуу кылсаң бүтпөйт баары бир. Ошон үчүн бул реалити долбоор. Адам баскан изи, жүргөн иши бүт көрүнөт. Ошон үчүн адам кандай болсо ошондой адам келет да, ошогочу. Эгерде адам туруктуу болсо, ага туруктуу адам келет да. Анан эми Айдинайды биз айта албайбыз. Бирок Бекмамат мырза туруксуздугун көргөзүп кетти. Анткени мен ушул жерде Бекмамат мырзанын наамын талашып, аябай эметкемде жок, буга деген ишенгиле силер Айдинай мүмкүнчүлүк бергиле, баары каршы чыгып атат. Бирок бул силерди алдабайт, башка кыз менен сүйлөшпөйт десек, аябай эле силер айткандай эле сүйлөштү да, вообще өзгөрүү жок да. Анан айтсам, унчукпай ооба деп койдум мен. Сиз мындай оюңузду булар элдер айта берсин, макул деп кутулам деген да болбош керек да. Намыстаныш керек эркек болгондон кийин. Бул теманы жаптык. Айдинай сизге да сабак болсун. Мейирболоттун да сөзүндө чындык бар. Ошон үчүн ар бир нерсе окуу, жашоого бул эме го, бизге пайда го. Мисалы, ар бир нерседен тажрыйба алабыз да. Ошон үчүн бул сизге чоң сабак болду го деп ойлойбуз. Азыр Бекмамат менен Айдинайды кеп кылатканда, Ширинин суроосун улам менде дагы кыжаалатчылык пайда болду. Ошон үчүн тактап алыш үчүн келиңиздер. Дамир менен Ширин чакыралычы ул жака. Жакшы эле экен булар да бар. Көрүнүшүңүздөр аябай жакшы. Бири-бириңиздерге жарашып турасыңар. Мистер и миссис Смит деген бар го. Окшош кийинип, бир стилде кийинип алыпсыздар. Мамилеңиздер жакшы элеби? Кандайсыздар? Барыңыздарга салам. Биздин мамиле негизи жакшы. Негизинен жакшы. Буга чейин ушул неделя бою полный жолуктук, көрдүк. Биз көздүн чечими деле кабыл алдык. Анан сиз жана айткандай эле уже подозрение кармадым дедиңиз. Суроолоруңуз пайда болуптур. Ошол суроого сразу эле жооп бере кетсек, биз деле негизи токтото турган болдук. Ушу Канат мырза сиз келгенде эле. Мен зорго табыштырып койгом, сиз келгенде эле мамилелер токтой берет. Ошо да. Бүгүн ушундай күн окшойт деп койсоң. Кечээ той ысык келген. Ушундай күн окшойт да. Кечээ той өтө катуу болуп кеткен окшойт, ошондон кийин тамаша. Негизи биз бири-бирибизден эч кандай капачылык жок. Негизи бири-бирибизди жакшы эле тааныдык, көрдүк, чай ичтик. Бири-бирибизге негизи мындай сырттан көргөндө парадай эле көрүнөт экенбиз. Бирок экөөбүздүн эки башка оюбуз экен, эки башка тармак экен дегендей. Токтотун себеби эмне болду? Токтогондун себеби Ширин айтчудай болуп турат. Ширинге бересизби? Аябай жарылчудай болуп атты. Көз карашынан байкап атам баягы. Жакшы сезебиз го айымдар бири-бирибизди. Саламатсыздарбы? Айтабай. Биз ошол башынан эле негизи бири-бирибизди тааныганбыз го. Анан ал кезде ошол сырттан эле таанысак, эми бул жакта дагы да бири-бирибизди жакындан таанып көрдүк. Бирок Дамир айтмакчы, бизден эч нерсе чыкпашын түшүндүм. Бул жума биз бир эле жолу жолуктук. Негизи кечээ эмес, мурда күнү эле бул чечим кабыл алынган. Ошол кечээ той болуп айта албай калдык. Чечимиңиздердин кабыл алынышына себеп болгон окуя. Негизи биздин экөөбүз кызыккан нерселер, бир нерсеге кызыккан нерселерибиз да көп болсо, ошол эле учурда дал келбей турган. Дал келбеген нерселер да көп экен да. Мисалы, кандай десем, мага бир эле буга аткан жок экен. Жок. Бир эле мага эмес, бул жерде көп эле катышуучуларга, бул Дамир жөнүндө эми көп адам ар кандай сөздөрдү жазып, ар кандай маалыматтарды жөнөтүп жатты. Мага дагы ошол эле учурда анын канчалык чындыгын жана канчалык калыптыгын билбеймин.
биздин ошол мамилебиз токтошуна ал нерсе деле бир чоң себеп болгон жок. Биз экөөбүз сүйлөшүп келдик. Жана дальше улан башын түшүндүк да, бири бирибиздин адамыбыз эмес экенин билип жеттик. Андан кийин дос эле бойдон калын чечтик. Кандай маалыматтар келип атты? Мен ойлойм, бул жака келгенде башка кыздар менен мамилесин бир чечимге чыгарып, токтотуп, ошол чекитин коюп келген жакшы негизи депчи. Бир кыз эмес, эки кыз эмес, коллегаздар жазып жөнөтүп жатышты. Биз анда сүйлөштүк, мунун оюн дагы уктум. Мага эле эмес, редакцияга да жөнөткөн окшойт ал нерселерди. Эми бирок биздин ошол мамилебиз токтошу бир эле ал нерселерден эмес да. Бирок таасири бар да. Ооба, таасири бар. Мен көрүшүм боюнча, билишим боюнча, бул жака келгенден кийин дагы бирөө жөнөттү. Биз жоктукка баргандан кийин бул сүрөт депчи. Сүрөт? Ооба, видео сүрөтпү? Экөөнүнбү, бир кыз менен түшкөн сүрөтү? Бир кызды туулган күнүн өткөзүп берген экен. Анан ошол жөнөтүп ар кандай нерселерди. Буга чейин мен келгенде эле айткам, мен тааныш кызым менен сүйлөшчү элеңер го депчи. Ал мага лично жазган жок, ушундай деп. Буга чейин ал кыз менен жакшы эле мамиледе болчук да негизи. Анан мындан кийин кандай десем, азыр Инстаграмда бүт баары бири-бирине подписка көп нерсени чачып калган го. Анан жакшы эле сүйлөшпөмөкчүбүз. Кийин өзүнөн өзү эле отписка болуп кеттир. Бирок мага лично жазган жок. Бул жерде катышуучуларга жазып, ар кандай маалыматтарды берип, ал эле эмес, өзүнүн историясына дагы ар кандай сөздөрдү жазып чыгарып жатты. Мындай кандай таризде? Мен менен сүйлөшөт болчу деп айтты. Сүйлөшөбүз деппи? Ошол Дамирдин сөзүн четке кагыпчы. Андай эмес болчу, мындай болчу деген сыяктуу. Биз кыз жигит, бул мурунку эфирде Дамир айткан, кыз жигит эмес элек, анын башка жигити бар эле деген. Ошону четке кагып, кыз жигит болчу, анан бирок ушундай болуп калды деген сыяктуу сөздөр экен. Ошол сыяктуу, Кандай көрдүң эле? Өзү жооп берсе. Бул жерде өтө интрига кылды го, реалити шоуда реальный суроолор келе баштады. Жанагы биринчи суроосу жанагы биз жолуктуктан кийинки бир кыз менен жүрөт деп айтканы, бул ал жүргөн эмес. Караганда эле калып деле кирбейсиң. Жок, ал туулган күн болчу. Бир тааныш, эми кандай десек, биз көптөн бери эле тааныш болчук, тоже ана типа блогерша. Тоже ошол менен ошонун туулган күнү болгон болчу. Ошонун туулган күнүн сиз өткөрүп бердиңизби? Общий өткөргөнбүз. Ал жерде башкалар деле бар болчу. Үйдөгүлөр. Жок, үйдөгүлөр менен эмес. Ал жерде анын өзлөрүнүн подружкалары бар болчу, анан менин досторум бар болчу. Эми ал жерде общий өткөргөнбүз. Жок, отурганда чогуу отурупсуздар, мындай сиз каржыладыңызбы деген, ошондой сыяктуу маалымат уктум да. Ал жактары эми секрет бойдон кала берсин. Анткени ал дагы мындай жөн эле мырза, жөн эле кыздын туулган күнүн баары өткөрүп бербейт да. Мен ой жүгүртүүм боюнча сиз кандай деп ойлойсуз? Албетте. Жакын адам болсо, анан кийин каржылайт. Бир гүл бериш кыйын өзүң жактырган адамың. Анан башка кыздын туулган күнүн өткөрүп берип пайда жок болгондон кийин. Эч ким эмес болсо, эч бир мырза кылбайт аны. Эч ким эмес болсо кыласызбы? Такыр эле кылбайт болот мырза деле. Бек Маматка суроо барбы да? Балким. Балким деген. Жакын адамдардыкын өткөрүп берет деген ойдо суроо берип атабыз да. Сизге жакын адам беле? Достуктан сырткары. Достуктан сырткары жакын эмес, ал деле эми биздин кандай десек, эми дос болобуз го. Например, пример айтсам эле да. Сиз менен Канат байке бири-бириңиздерге жакынсыздар го. Бул менин туулган күнүмө эч качан өткөрүп чайдаран куюп берет. Өткөрбөйт дагы. Эми ошондой жакын болсоңуздар, мындай эми коллега сыяктуу, коллегаларга өткөрүп жардам бересиң дегендей. Эми от души дейт го. Андан ашча мамилеңиздер жок. Ашыкча мамиле жок. Андан сырткары дагы кыздар жазып атышты деп атпайбы? Бирөө эмес, экөө эмес, үчөө эмес дейт. Бул жагы кандай? Андан сырткары нуктаны билбейт экенмин, бирок кимдер жазган экен деген. Дамир мырза, кыскасы атылыпсыз. Кыскасы 2 жума чындыгында мындай ширин айымды деле жактырбай жөн эле келиптирсиз, эми кыскасы билинип калды баары.
эч мындай токтолбой эле кетип башына келгенде эле мен айткам, бизге бир эме керек, сразу эле жактырып калыш деле мүмкүн эмес деп аны мен башынан жок, жактырууну биз айткан жокпуз. Өзүңүздүн жүрүшүңүздү айтып атабыз да азыр. Кылган нерселериңизди. Ошол эми сиз бияктан да сүйлөшүп, тил жак менен да сүйлөшүп, эки жактын тең. Бул ушунчун реалити долбоор да, баары ачык билинип калат да. Кимге ошону бир тактайлычы, кимиңиздерге кандай СМСтер келди, катышуучуларга да келди. Зарипа? Сиз бар? Саламатсыздарбы? Бул биринчи деле Дамир мырзанын келгенде биз баарыбыз эле айтканбыз, хайп үчүн келген деп. Экинчиден баардыгы эле байкаса керек, кечеги мурунку эфирлерде Ширинге болгон көңүлү жок да. Вот мен жанымда жүрөт дагы Ширин издеп жүрөт, аты ким эле деп мени сурайт. Анан кийин өзү деле билет аны. Анан ошондо эле билип койгом, булар отношениеде эмес, булар какой-то бир эмени банда видеого, ролик тартканга эле келген го депчи. Анан үчүнчүдөн бул жерден бир нерсе айтып кетейин. Как я знаю, мен билгениме караганда Дамир мырза мурунку девушкасы менен токтотпой эле бул жерге келген. Ал девушкасы бул жакта эфирде бирөөлөргө чалып биздин отношениябыз бүт элек болчу, Дамир мырза андай, мындай деп бүт айтып берген да. Аны Ширин дагы өзү жакшы билет ал жөнүндө. Ширин. Аны Ширин дагы өзү жакшы билет, аябай. Ширин да ал маалыматтардын баарын уккан, билген. Анан эми анын баардыгын айткым келген жок, ал адам анткени бул жерде бүгүн жок. Бул жерде Ширин өзү эле айтып, толуктап кетсе. Бул жерде мен жооп берип коеюн да. Биз ошол кыз, именно силер айтып аткан мурдагы девушкасы деп, ал негизи девушкам эмес болчу. Буну мен башынан бери айтып келгем. Азыр деле эфирде деле айта алам. Мен анын үй бүлөсүн деле көргөн эмесмин. Биз только по работе работали и биз иштешкенбиз. Мен аны ачык айкын айта алам. Аны могу эфирде деле айтам, башка жерде деле айта алам. Менин жакын досторум билет, мени тааныгандар бар. Сиз айтып атасыз го, ал кыз менен жөн эле жумуш депчи. Ушундай балдарды менен иштейт окшойсуз деп. Баарын ордуна коюп психолог болуп, мындай болгула депчи. Жумуш болбосо эмне себеп бияка жазат, эмне себеп кайра булга жазат, эмне себеп ортодо бир нерсе барбы? Ошондон айнанбы? Ортодо чындыгында ал экөөбүз сүйлөшкөнүбүз, баягы кыз жигит болуп сүйлөшкөнүбүздүн себеби эмес, негизи биз сүйлөшкөн эмеспиз. Ал менден бир обидасы бар окшойт, аны мен деле билбейм кандай обидасы бар экендигин. Ал андан сырткары деле дагы башка нерселерди жазып чыгарган экен, аны өзүнүн историяга подписан болгондор көрсө керек. Менден какой-то башка обидасы бар окшойт, бирок точно бул кыз жигит тууралуу маселе эмес. Мамилеңер азыр ошондо деле уланды да, кийин бул менен сүйлөшкөндө деле кайра бир сүйлөштү, чынбы? Ал жасты көң чечип алалы деп бир сүйлөшкөн деп мурунку эфирде болбоду сөзчү. Ал кыз мененчи сүйлөштүк, ушундай болду, чечиштик деп атпадыңарбы? Сен бирок айткансың да, Дамир, буга чейин бүт чечишип келгенбиз депчи. Андан кайра бул кыз маалымат берип атат, барыначы, буга маалымат берип атат, кайра сен артына жактырып келген кызга да маалымат берип атат. Андан кийин кайра сен маалымат берип атасың, биз сүйлөшүп айтканбыз, эмнеге андай кылдың, андай мындай деп сүйлөшүп чечиштик дегенсиңер да мурунку эфирде. Кайра эле эмне уланат? Демек, ортодо көңүрдө бир жакшы эле нерсе бар деп ойлойм. Мен оюмча. Ал экөөбүздүн ортобузда жана айткандай эле точно сүйүү маселеси эмес. Может, какой-нибудь айтпаймынбы. Акчасын бербей койдуңар беле. Сүйлөп кой дедиңерби, ортодо калып калбай. Жумуш аркылуу деп атпайсызбы байланышыңыз? Сиз мындай негизи Зарипа айткандай ал бул жерде жок да азыр, ошон үчүн биз толук айта албайбыз деп да. Сиз мындай чалып ошону тастыктай аласызбы? Экөөбүздүн ортобузда кыз жигит болгон эмеспиз деген чалуу жасай аласызбы? Чалуу. Телефондордо эфирде. Азыр алып келип беребиз. Алып берсек. Дамир мырза, өзүңүз силер алып келе аласыз тандап. Каалаган телефон салсаңыз. Номерин жатка билсеңиз керек, же менен чалыңыз. Мейли, чалганда эмне эми? На, карагыла. Жок, могул жерде видеосу да бар болчу, вот который именно ошону таппайчтан да вот. Не видео эле? Именно ушул боюнча биз видео тартканбыз да Инстаграмда. Инстаграмга тартып жүргөндө подписчиктер деле ушул суроону берет эле. Силер кыз жигитсиңерби деп. Анан ошондо биз видео тартып чыгарганбыз. Биз эч кандай кыз жигит эмеспиз, биз деп аны именно ошол кыз деле өзү сүйлөгөн. Биз андай жүргөн эмеспиз депчи. Ошол видеолору деле бар болчу, просто архивди караш керек болду. Дамир мырза, просто вообще
сиз ал кыз антип анан эмнеге бардыгын айтат да. Вот биз парочкочубуз. Ошону айтып атпайм, анда башка обидасы бар окшойт. Именно бизде жазып ошо айтып койгула, ушундай биздин отношениябыз ушундай деп. Ширин экөөнүн жана клипке эле тартылган болбосо, ато еще тааныш деп аябай ызы чуу чыккан да. Анан кийин бул жерде непонятно да азырчы. Булардын ортосунда эмне болуп келген? Дамир мырза, ошол сөздөрдөн кийин сиз чалып ошол кыз менен сүйлөштүңүзбү? Демек эми биз баарын түшүнүп атабыз. Ширин айым аябай деле катуу аракет кылган жок. Кош көңүл эле кылды да турабы ушулга чейин. Акыркы убакта. Жок эме. Дамир мырза. Жок, жакшы эле биз. Биринчи таанышкан бир жума бизде бардыгы жакшы эле болду. Негизи мен жана деле айтып өттүм. Ал кыздардын жазганы же бир нерсе жөнөткөнү буга чейинки мамилеси болгон жок себеп биздин мамилебиз токтогонго. Ошол биз могул жумада бир аз сүйлөшүүбүз соолугунда баштады. Ошол. Дамир мырза аракет деле кылган жок, кой токтотпойлу, сүйлөшөлү, минтели деп. Сиз кандай чечим чыксаңыз ошого эле макул. Жок, эми бүгүн да биз сүйлөштүк да, эфирге чейинчи. Жолдо чын эле бүттүбү, бүтүрөбүзбү депчи. Анан мен ооба дедим, бул жакта колдоду. Демек, Дамир мырзада деле аракет жок экен да. Алла. Жок, ушул сөзүңүзгө бир аз кошула албайм. Негизи аракетти кылдык, жакшы эле кылдык. Жокму акыркы жана токтотобуз дегенден кийин колдоду деп атпайбы? Токтотобуз дегенде уже биз буга чейин деле сүйлөшүп көрдүк деп атпайбызбы? Ошол 2 неделя сүйлөшүп көрдүк. Анан негизи мен деле түшүндүк. Бири-бирибиздин адамыбыз эмес экендигибизди уже байкадык. Гүлназ эже айткандай 3 күндүк симпатия бүттү. Биздики 2 жумалык симпатия болуптур. 2 жумадан кийин уже Симпатияңардан Аябай кызыктуу экенсиң. Сүйлөсөм болот экен. Болот, сүйлөсөңүз келиңиз. Бек Мамат айтпайын десе деле айтыш керек болуп калат деген. Жо Бек Мамат менен Дамир мырза экөөнүн чыгып экөө тең биринчи айтты да. Кыздар эмес. Ошо экөө эки эркек бала айтты да. Мына мамиле токтойт дегендичи. Мындан кийинки. Анан кийин мындай Дамир мырзанын сөзүнө карасаң, жети Бек Маматтын деле сөзүнө карасаң, мындай токтоткусу келбеген сыяктуу эле жооп берип атышат да. Анан жана тиги айтылып кетпеди, мышыктай болуп калды депчи. Чын эле Бек Мамат сууп калып турган киде элечи. Анан ошо Дамир мырза мындай толук чечкиндүү түрдө мамилени токтотсок деп чечип туруп айтып атасыңар же ичиңде бир нерсе калдыбы? Негизи мамилени баягы 2 адам чечет да. Анан 2 адам бир жак каршы болсо, по-любому экинчи адамдыкы окшобойт. Ошого Ширин жактан негизи тоже болду, отказ болду. Анан бир яман эле кайра копать эткенден туура эмес. Ал жерден суу чыкпаса да. Анан суу чыга турган жерине хотя бы көрсөң, дальше копать этсең болот. Там суу чыкпайса, уже ясно да, уже. Ал жагынан эчтеке таппасаң, курук жерде чукулагандын толк жок да. Менде да бир суроо бар эле Дамир мырзага. Мисалы биз экөөбүз токтотобуз деген Айдынай экөөбүздүн эле ортосунда болгон да. Сизге бул маалымат кайсыл жактан жетип атат? Мисалы Айдынайдан сурасам, Айдынай деле мисалы сүйлөшкөн эмесмин, мурда бир жол жазган, кайра өчүрүп салган деп атат да. Бул информация кайдан келип атат? Бул информацияны мага чындыгында эч ким айткан жок. Просто мен көп адамдар менен иштешкенге же Москвада дагы көп жүргөнбүз, көп адамдар көргөнбүз мындай. Анан эфирди дагы көрүп чыкканмын, булардын бир именно өзүмдүн сезонумду башынан аягына чейин көрүп чыккандай эле, ал уже эле ясно болуп турган да. Булар до конца барабы, до конца барбай, именно ушул күн экендиги да мага айтылган эмес. Бул жерде экөөңүздөрчү мындай мурунда бир клипке тартылганбызда да сыңар, тааныш сыяктуучу. Мен мындай байкашымча Дамир мырза, сиз келгенде эле Ширин айымдын ушунчалык бир кабак ачылып, бир көксөгөнүнө жеткен инсандай болуп сүйүнгөн да. Бул жерде Ширин жакшы көрөт экен да Дамирдичи. Жакшы көрөт экен, билинип эле турат да. Дамир мырза бир кичине аракет кылсаңыз эле баарына оюңузга жетмексиз да. Сиз жактан кичине бир салкын мамиле болуп атат да.
негизи эркектер кичине салкын мамиле жасап коет атабызбы айтор билбейм ушундай болот. Жок, андай эмес. Мен Дамирди жакшы көрүп калдым деген нерсе эмес. Ооба, биз буга чейин тааныш болчук, 2-3 жерден жолугуп калганбыз. Клипке тоже мен чакыргам муну. Ошол кезде бири-бирибизге подписан болчук. Мен ойлойм да, Шерим мырза, эгерде сиздин көңүлүңүз жок болгон кезде айтмаксыз да, Дамир мырза ушунча нерсеси менен келдиңиз, ызаланып. Келдиңиз да тарс эле, жок мен бүттү. Мен сиз Дамир мырзанын ордуна сиз сүйлөмөксүз да. Мен токтоттум. Себеби ушундай болду деп мен сизден күтмөкмүн. Бир жерде келип Дамир мырза сиздин ролуңузду өтөт, мен токтоттум депчи. Буга чейин Дамирге мен биринчи айттым. Дамир мырза сизге келген, түшүнбөй калдым. Жок, мен буга чейин Дамирге биринчи болуп мен айттым, токтосун, биз дальше сүйлөшө албайт экенбиз деп айттым, Анан бул жак эми биринчи бул жакта ошол азыр отурганыбызда бул жак биринчи сиздерге ачык айтты да, жарыялапчы. Негизи мен жакшы көрүп калдым, анан буга үмүттөнөм деген нерсе эмес. Мага ошондой эле сезилет. Сиз жакшы көрөсүз. Дамир мырзанын ушундай кылыгына деле макул болот болчумун деген сыяктуудайсыз да. Эгерде дагы бир жакшылап суралса деген сыяктуу. Жок, андай эмес. Биз уже айтор ортодон бирдеме тосуп аткан. Чечимди чыгарып бүткөм мен дагы. Бул жака айткам ошентип. Азыр айттыгы силер жактан бир аз газ бербей жатат окшойсуңар деген ухаживать этпей. Негизи могул неделя негизи буга мен көп жолу сунуштадым. Жолугалы, айланайлы, еще дагы жакыныраак билели бирибизди деп. Анан бул ооруп калды, бошобой калды деп, анан эми биз жөнөтүп атканбыз. Колдон келген нерсени, например, азыр өнүккөн мамлекет доставка деген нерсе бар. Доставкадан деле белектерди жөнөтүп аттык. Эми өзү айтып берсин, ал кандай белектер экендигин мен айтпайм. Ооба, Дамир бул жерде аракет кылбай койду эмес, аябай жакшы аракет кылды. Өзүңөр деле байкап көрүп атсаңар керек. Мындан 3 күн алдын бул ошол мага жолугууга чакырган. Вертолет түшөлү деген да. Сен бийиктиктен коркпойсуң деп, бирок мен тилеге каршы бийиктикке мен жокмун. Давлением да низкий болгон үчүн. Ошол бираз ошол кичине эле бийиктикке эметсем башым тегеренип ушундай бар. Анан жакшы жолугушууларды өзү уюштуруп, көп жакшы жерлерди жөнөтүп, сунуштап, барып келели. Манайың кандай, курсагың ачпы, токпу деп үйгө чейин тамактарын жиберип, кечеки тойго кийип келген көйнөктү дагы негизи Дамир алып берген. Ошол аябай жакшы эле мамиле кылды, жакшы эле аракет кылды. Бирок адам канчалык аракет кылса дагы экөөбүздүн бири-бирибизге болгон мындай жүрөктөн бири-бирибизге болгон тартылуу болбосо, бардык аракеттер мындай эч нерсе болуп калат экен да жанында. Ошол эле айтайын дегем. Ушул жерден суроо берип кетсем болобу, Ширин айымга. Дамир мырза аракет кылып жатат деди го. Жана болсо мен ооруп чыкпай койдум, көп сунуштады депчи. Мен оюмча биз кыздар жаккан кишиге ооруп атсаң дагы чыгасың да. Балким менде мындай ой кетти. Ширин айымдын жүрөгүндө башка бирөө бардыр. Суроо. Экөөндө тең эки жүрөк бар деп ойлойм да. Бирок Дамир мырза башка бирөөгө сүйөт, Ширин мырза башка бирөөгө сүйөт, экөө бири-бирине Ширин айым башка бирөөнү сүйөт да, экөө кайра эфирден бири-биринин ичин күйгүзүп атат. Айтор билбейм. Бирок мен Ширин айым сиздин сөзүңүзгө караганда, сиз ушундай бир жакшы көрүп эле ишенгендей айтып атасыз. Баарын жасады, буну кылды, мага жакшы эле көңүл бөлөт деп атасыз да. Анан эмнеге ишеничтүү айтасыз дагы, аяк жагын кайра жаман бүтүрүп коесуңар да, биз бири. Жок, ушундай ишеничтүү айтыңыз. Мен ушундай калгым келет болчу, эгерде жакшы мамиле жасаса дейин дей турган болсо, дагы да жакшы мамиле жасап атат. Эмнеге түшүнбөй атам, эмнеге? Эмне себеп? Мамиледе бул мен буга чейин да айткам, белек берүү же ушул нерсе сыяктуу бул мамиледе база эмес деп, белектен башка дагы нерселер, аябай маанилүү нерселер бар. Мен эмне себептен улам бүтүргөнүм, чынында эле ооба көп кыздар менен сүйлөшөт. Буга чейин деле билчүмүн. Өзү деле аны билет. Байкасаңар керек, буга чейин көп эле бул жака эметип айтпайбы? Лайк басыпсың, сен тиги подписка таштапсың депчи. Же өзү ушундай адамдар менен жакшы тез тил табышып кетеби, аны билбейм. Бирок ошонусу дагы болду. Анан экөөбүздүн ошо окшоштуктарыбыз да бар, анан жок дагы деп атам. Ал мисалы мага түнгү клуб деген нерселер жакпайт. Бул мырза ал жакта да жакшы көрөт. Балык сууда жүргөндөй эле жүрөк экен.
ошол эле болду. Анан сиздин жүрөгүңүздө башка бирөө барбы деп айтты Альбина. Бирөө бар деп мынтип айта албаймын. Эфирге чейин ооба мен бирөө менен сүйлөшчүмүн негизи. Биз анан мамилебиз токтоп калгандан кийин бул жака келгем. Бирок именно ал адам үчүн да мен муну токтоткон жокмун да. Жүрөгүмдө именно ошол адам үчүн деген нерсе жок. Ошол мурунку сүйлөшүп жүргөн адамыңыз кийин Дамир мырза менен сүйлөшкөнүн көрүп, балким кызганычтан пайда болдубу жашооңузда? Кызганычтан дебейм, бирок ооба жазат. Баарын эле жазса керек дейм. Тааныштары буга чейинкилери сен барып калыпсыңбы, сага эме депчи. Ошол бир-эки жазышуу болгон, бирок ал нерсе себеп эмес биздин мамилебиз токтошуна. Ал жазышуунун кандай таризде жазыштыңыздар? Ал мурунку жигитиңиз болгон болсо, мамиле токтосо, эми кыз жигиттин арасында ар кандай араздашуу болот, урушуп каласың, кайра табышып каласың жарашып. Ошол мага жазган, кандай эми жаш жүрөсүңбү? Сен ошол передачага барып калыпсыңбы? Сага бир бала келиптир, ал экөөңөр мурда эле тааныш болчуңарбы? Эмне болду деген сыяктуу суроолорун берди. Мен ошол бул жерде кандай сөздөрдү айтсам, ага деле дал ошентип сүйлөдүм. Ошол башка эч нерсе жок. Мамилеңиздер уланбай элеби? Жок, уланган жок. Даниэль. Гүлназ айым. Мен оюм боюнча биякта Дамир мырза менен дагы Ширин айым да экөө мындай стратег адамдар экен да. Башында булар Дамир мырзаныкын мындай көз чалып туруп көрсөм, бул экөөнүн мамилеси бүткөн эмес. Иш жүзүндө болобу, ал экөө бири-бирин жакшы көрчү. Анан айым эмне үчүн барына жазат, чалат да биз эме катышуучуларгачы. Мамиле бүтпөй калган. Силер ошону көрсөтөйүн деп бияка келгенсиңер. Ширин айымдыкы дагы окшош экен экөөңөрдүн эмеңерчи, историяңар. Ширин айымдыкы дагы в тот раз передачада мен вопрос бергенде силер четке кагып койгонсуңар да, жок менде депчи. Азыр өзүңөр айтып атасыңар, о бармын деп. Значит, силер мага жалган сүйлөдүңөр да. Анан экөөңөрдүн эмеңер бирдей экен. Историяңар бирдей экен да. Өчөшүп эле бияка келип эле, анан азыр эме бывшаяңар чалып жазып атат да кайрачы. Өчөшүп эле деген сөзгө вообще кошулбайм. Өчөшө турган болсо мен башкача өчөшөм. Бул жерге келип алып өчөшкөн эмес. Бул эми реалити шоу. Жок, силер азыр айтып бересиңер, четке кагып бересиңер да, бирок жок, бул четке каккан. Бул ошондой эле болуп келип чыгат. Силер азыр сүйлөп эле отурасыңар. Силер кайра кетирсиңер, табышып сүйлөшө бересиңер да. Силердики да ошондой болуп атат. Барчың токтоттуңар да. Болду, ийгилик каалайсыз, азырынча отуруп турула ондуктан. Келгиле. Биз деген кийинки мындай жаңылык айтчулардан чакыралычы деп. Жакшы жаңылык айта тургандар. Бердибек мырза менен Альбина Бикешти чакырып коелу. Биздин 5-сезондун официалдуу түрдө кыз жигит болгон алгачкы биздин жубубуз. Бердибек мырзаны мен көрүп таң калдым, аябай. Айтып атпаймынбы, сиз жок эфирлерде жакшы жаңылыктар көп болот. Мен келгенде эле. Азыр баштайбыз да азыр. Жакпай атасыңар эле. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Ассаламу алейкум. Жакшы, рахмат, Кудайга шүкүр. Өзүңүздөр кандайсыздар? Катышуучуларга салам. Саламатсыздарбы? Мен эфирде баягы эфирден болуп өткөндөр болуп өттү, бирок көрүп аябай сүйүндүм. Бердибек мырза түшүнүптүр, демек өзүнүн адамын тапканын түшүнүптүр деп чага чейин биз айтып атпадык беле. Анан мамиле ошондон кийин кандай уланып атат? Зеригиштүү болбой элеби? Жок, тескерисинче. Биз мурунку эфирде дагы айтканбыз го. Биздин мамиле элдердикиндей эмес, бир калыпта мынтип кете турган. Бирде өйдө, бирде төмөн болуп. Селкинчек. Ооба, ошондой болуп турат. Дагы деле ошондой. Дарамалар кызыктуу экен? Жок, дарама өзүм көрө электим, бирок биз өзүбүз кичине дарама тарттык эле ошону. Кана көрөлү анда. Келиңиздер, экранга көңүл бөлүп турайлы. Көңүл буруп бериңиздер, урматтуу көрүүчүлөр. Жолуктурдум адамымды
Иди, короче, на коньках катались. Альбина, сиз бактылуусузбу деле кыскача эле суроо берип коеюнчу. Анан адан сырткары дагы белегим бар эле. Ошону Ошентиңиздерчи. Жакшы атмосфера таркатыңыздарчы биздин студияга. Бактылуу болуңуздар, азаматсыздар. Биз жакшылык эле каалайбыз сиздерге. Тамашты. Үйүңүздө бар беле? Жок. Сол түйбеңсиң. Сториске бат-бат чыгарып туруңуз, Өмүрүмдө биринчи жолу мындай күлө алатам. Өлө необычно. Чоң рахмат. Бердибек мырза эмне кылып дагы жан дүйнөңүзгө жакшы нерселерди кылып атат, жаккан? Өтө жакын. Айттым эле го мурун романтика жок болчу мурун бизде свидание кандай чай ичип эле үйгө келип болду, ушундай болчу. Азыр болсо мына өзүңөр көргөндөй коньки теуп келдик. Ар кандай мындай уже ойлонуп мунусун буяка баралы, чака баралы деп уже эмесин көңүлү бар экенин сезип жатам да. Жана өтө камкор. Мен ооруп калганда, ооруп жатсам келип айттырбай эле келип мен келдим чык дейт да, чыксам фруктысын, дарыларын баарын алып келип бериптир. Өлө жүрөгүм жылыды. Ошондой эмес. Сиз Бердибек мырза фрукту менен иштейсизби? Ташкандан бери фрукт алып келем. Жок, Витамин да азыр. Витамин. Натуральный да. Витамин. Башында эле сурагамда шоколад алып барып берчүмүн өзүм мен мурун. Анан шоколад жакшы көрбөйм, мен фрукты жагат дегенен ошодон кийин фруктты көбүрөөк алып барчу болдум да. Кандайсың? Мындай мамиле улана кандай эле кайда. Канат мырза мындай кайчылашкан суроо таба албайт. Катата болбойт деле. Өкөңөрдү көрүп аябай суктанып атам. Азаматсыңар ушундай болуп улана берсин. Өкөңөр мамилеңер үйлөнгөнгө чейин барсын. Анан бүгүн эфирге келгенден баштап байкасам Альбинанын настроениясы жоктой отурат да, маанайы жоктой. Ошо чын эле маанайың жокпу же эмне себеп же ооруганың үчүн ушундай отурасыңбы? Мына не кылды, не кылып капа кылды? Да не тура эмес нерселерди кылды. Жазбадыбы? Жазды делечи, тамаша. Ооба. Один айым өтө катуу байкоочу экен, жакшылап байкап коюптур. Негизи баары жакшы эле, анан кийин видео үчүн кичине уруш кеткен болчубуз эфирге чейин. Эме мындай мырза ачууга көп берилип кетет да, анан калым жабайдыбычы. Буга эми нормалдуу көрүнүш да, мен үчүн бул жаман да. Мен үйдө даже мамамдар катуу сону менен сүйлөсө эле мен ыйлап көз жашым даяр да. Бул болсо не жакпай жатат ушундай да. Мен үчүн бул өтө катуу тиет. Мен сразу таарынам ушундай моменттерди. Бул болсо кайра бат жинденип ушинтип катуу сүйлөп алат, анан кийин кайра токтоп калат да. Болбойт бул. Анан дурус айтып калам, абизер. Саламатсыздарбы? Балким ошентип эркелетет. Экөөңөрдү көрүп аябай эме тутам, кубанып атам. Альбинаны карасаңар кандай эме болуп турат. Мисалы, азыр Бердибектин алдында кандай көрүнүп турат? Мурун кандай эле мындай багынып атканы билинип атат да. Мен ойлойм, Бердибек мырза чыныгы сиз ошону айта албай атасызбы? Чыныгы жабык кийинтип. Чыныгы бир эркектик сапатын көрсөтүп атат дейм да. Себеби аял киши качан өзү мырзадан эркектик нерсени көргөндө өзүн баягы эркектен бир аз пас сезет дейт да. Ансарындай бүгүн Альбина айым аябай акылдуу болуп супсу болуп турат. Эдинай. Ошо мен оюм боюнча эме Бердибектин мурдакы айткандарына караганда деле Бердибек консервативный ойлонот болуш керек да, мындай байкашыма карагандачы. Анан ошого карап кичине сиз өзгөрүлөсүзбү деп сурагым келип атат да, мындай жумшагыраак болуп. Альбинаны билебиз, бул көрүнүп турат да кандай чоңойгон, кандай окруженияда жүргөн. Анан сизге айткым келип атат, ошентип өзгөргөнгө даярсызбы, кичине жумшагыраак болуп, кичине кыздын положениясына да кирип. Мен бир нерсени байкадым, Альбина чындап эле аябай чувствительный экен. Мен Альбина сүрөттөгөндөй корс эмесмин. Мындай ошо баягы тамаша иретинде эле жакпай калдыбы десем,
ошондон кийин азырга чейин сүйлөшпөй эле отурганбыз. Капы болупчу. Биздики ушундай тез капы болуп, кайра тез жазылышып ошентип турабыз. Ал сиздин көз карашыңыз боюнча мына корско мамилеге деле кирбейт, э? Жок, такыр. Эркелеп аткан болсо, татканда. Өз катышуучулар деле мындай сырттан байкасаңыздар керек. Мен билбейм, корс мүнөзүм такыр жок да. Эми корс мүнөзүм жок, бирок кээ бир моменттерде болуп кетет да, катуураак айтып кетесиң да. Кээ бир моменттерде бар да. Кесе айтканыңызды айтып болуш керек. Ошол моментте настроениең жок болобу билбейм да, кээ бир моменттерде мындай резкийсиң да, катуу айтып саласың да адамга. Демек, бардыгы жакшы экен да. Ынандыңызбы, Канат мырза? Жакпай атат мага, неге мынча жакшы деле киргизди. Күчөтсөң корстуңду да мындай күчөтүп деле иштесе ошонун үстүндө. Биз анда Бердибек мырза менен Альбина ийгилик каалайбыз. Буюрса мамилеңиздер үйлөнүү тойго жетсин. Орындуктардан орун алып бериңиздер. Келиңиздер. Мамиле деген ошон үчүн мамиле да, Канат мырза, туурабы? Кээде өйдө, кээде ылдый, кээде ырыштабаш болот. Ошону мырза эле өзүнүн бийиктигин көргөзсө баардыгы ордуна келет негизичи, баардык мамиледечи. Ошон үчүн мырзалар ар дайым өзүбүздү бийик алабыз айымдардан. Бул жакта бизге мурдагы эфирде Тажигүл Бийкечке Аргендия мырза келген. Бирок көпчүлүгүбүз келе жагып аткан, бирок бүгүн эфирге келген жок. Анткени ал өзүнүн жоопкерчиликсиз мамилесин көргөзүп калды окшойт, бүтүрүп койдуңуз. Кетти. Микрофон. Байланыш болдубу? Бир жумадагы убакыт берген элек. Саламатсыздарбы? Мурунку эфирде айтып кеткендей, экөөбүз сүйлөшкөн жокпуз деп айтып аткам го. Анан мен дагы жазгам да, ошол эфир башталып аткандачы, мурунку жума. Анан баягыдай эле мени игнор кылып, жазып чалган жок. Анан бир жума өттү. Получается, мени 2 жума игнор кылды да, жазбайчы. Анан кече жакында ошо эфирге бир күн калганда мага жазып калды өзүчө. Кандайсың, жолугайлыбы, видео тартайлы, эфирге чыгабыз да айтабыз дейт. Анан кийин мага ал мамилеси жаккан жок. Анткени мен ал мырзага чыныгы мырзадай көрдүм дагы, 2 жума убакыт бердим. Мен алтындай болгон убактымды бөлдүм да 2 жумачы. Анан ал мырза аны баалабай, жоопкерсиздик көрсөтүп мага келбей койгону аябай капа кылат. Ошон үчүн мамилебиз бүттү. Деле. Мамиле аяктаса, маанайыңыз көтөрүлүп жашты. Демек, татыксыз, биз татыктуу эмес да биздин кызгачы. Ошон үчүн ошондой эле кетип калганын жакшы көрүп атпаймынбы? Гүлназ айым, Нурсултан мырза менен Гүлайымдан деле сурап көрөлүчү. Экөөнүн мамилеси болуп атат, түшүнбөйсүң да. Бул телохранительдер деле жүрөт да жанында. Экөө бири-бири карап эркелетишпейт, андай-мындай деле көрбөйсүң. Мындай түз эле сүйлөшүп атсыңар мындай. Тойго чейин кандай кылабыз деп эле ушундай эле. Келиңиздерчи ортого. Мамилеңиздер кандай болом жатат? Саламатсызбы, Гүлназ айым, Канат мырза, катышуулар, көрөрмандар. Биздин мамиле буюрса жакшы эле болуп атат секинен. Таанып атабыз жакындан болушунча. Эми бири-бирин эркелетип дегендей Гүлайым айым ага болбой атат типа эфирде жөн эле койчу депчи типа. Удобно болуп атат депчи. Эфирден сырткары деле жетишсиз деп атат. Эфирде. Саламатсыздарбы да бир жолу. Эфирден эми биринчиден биз деген андай эркелешип же болбосо эфирден ошондой сезимдерди көрсөткөндөй биз андай кыз жигит мамилесине өткөн эмеспиз да биз деген. Анан биз деген азыркы учурда жөн гана таанышуу, чайлашуубуз жүрүп жатат. Катып таанышып атсыңар го, канча убакыт болду? Аябай бири-бирибизди изилдеп, от и до изилдеп атабыз. 3 жума, 1 ай болдубу? Почти. Анан ошондуктан мындай нерселерге азыркы учурда эрте деп айта алам, бирок эми эркелетчү жерде эркелет деле. Эми агачы кайтып дегенде бир мындай билинет го, мамиле жакшы кетип атканчы, өкмөрдө сезилбей эле. Нурлан мырза. Жалпыңыздарга салам. Мен негизи айтып эле келем, экөөнү мындай пара түгөй көрө албайм деп. Болду уже 1 ай өтүп кетти, жигит болсоң шок болсоң шок болбосоң жок бол деп коет. 1 ай өттү, 1 айдан бери бир результат жок. Жигиттик кылып мындай же сунуш киргизген жок, кыз жигит бололу деп.
Мен экөөнү гарантия берем, экөө үйлөнбөйт. Себеби Гуля Нурсултанды ойнотуп эле бир күнү чыштап кетет го. Сен просто, Нурлан, сен просто эптеп лишь бы ошо сен ошо тилен отасыңбы дейм да, анткени сен бизге сен просто бизге $1000 обещать эткенсиң да, чын эмеспи дейм да. Кой тур. Если үйлөнсөөр мен $1000 жалко эмес, экөөңөргө кошуп берем. Бирок мен көзүм жетпейт, мен өзүм немем прогнозум көрөгөч кишимин мен. Мен прогнозум ишенип кой, экөөңөр алыс барбайсыңар. Олар барды эле урда эле айтып коет белек, Дамир мырза, Бекмамат мырза. Биз жөн эле убарып отуруп турабыз. Эки жефир карап. Эми айта кетсем, эми Нурлан мырза $1000 деп атат да. $1000 барбы өзү? $1000 эмес. Эми мактангандай болбойн, эми жакшы эле состояние, капитал бар, ал жагына вообще переживать этпе. Мен ошону андай көрүнбөйт да просто. Аны эртелетели деп койсун. Мен ошо айта кетсем, Нурсултан, мен сага суроо берейинчи встречный. Криптовалюта менен заниматься этет экенсиң. Кайсыл биржада, анан кайсыл майнинг менен заниматься этесиңби же инвестиция кыласыңбы, ошол жагын түшүндүрө кетчи. Өзүң ушул жака өтүп калдың. Мен айта кетпеймин, Нурлан мырза, чота баштан бери бир жакшылык каалап калган ордуна бир көрө албай атасыңбы, туптур көрө албай атасыңбы, же жаман нерсе калып атасыңбы, же мен силерге эч жаман калбайм. Сүйлөп атам мен. Же сенин тишиң өтпөгөн нерсеге меники өтүп кеткенге ишиң күйүп атабы? Эч кандай ич күйдүлүк эмес. Мен айткам. Мисалы мен сага окшоп жалдырып агам. Мен эмне деп жалдырадым? Кимге жалдырадым? Жалдырып агам, өзүң билесиң. Мен кимге жалдырадым? Өзүң биле, айтып эле койнун, а? Айта бер, айт, реалити долбоор. Кимге жалдырадым? Мен мисалы жалдырып агам. Кимге жалдырадым? Ошону айтты. Шанс бер, пожалуйста. Да мне. Нурлан сен шанс берчи, сүйлөшүп көрөлү деп мен эч качан жалдырып агам. Мен кимге жалдырап турмун, эмне деп жалдырап турмун, айтчы ошону. Айтып коеюнбу, ошону түшүнбөй атасың. Кимге? Гуляга айтып турмунбу? Гулядан угала анда ошо сөздү. Тастап койчу, Гуля болду эле ошондой. Жок, мындай азыр түшүнбөй атам да, мындай бир жөн эле бир детский садка атасыңар да. Мисалы үчүн Нурлан мырза, сиздин деле өзүңүздүн оюңуз маанилүү, мен сыйлайм сиздин оюңузду. Мен алдында аябай мындай сыйга татыктуу эле мырзасыз да сиз. Анан антип сразу негатив кылып, мен билем, мен мурдакы эфирде айткансыз, мен хорошо, мен это ваше мнение. А монтип зачем негатив кылып, мындай жакшынакай эле күлүп эле тамаша катары эле ийретин эле айтып койсоңуз, биз деле эметебиз да. Мен силерге бакыт эле каалайм. Үйлөнсөңөр $1000 силерден айлансын деп атпаймынбы? Мынтип кылганыңар туура эмес да, антип сен аны мынтип урушпай эле койгула, келгиле мындай. Мен эмне деп урушуп атам? Эфирде өткөрөлү. Мен эмне деп урушуп атам? Силерге болгону факт айтсам, өзүңөр чычып атасыңар азыр ушул жерде. Мен баягы айта кеткем го, эркектер мына экиге бөлүнөт депчи, мындай кыз карап болгондон кийин кээ бирлер макул деп өзүнүн достоиние принимать этет да. Ладно, экинчиси катын эркектер бар да. До конца өчөшүп, көрө албай ардекени сүйлөп, сен ошого кире турбайсың, Нурлан? Мен эч кандай эч күйдүк эмес. Эркексиңби? Нурсултан байкап карабадыбы? Достойно ошону принимать этет. Нурсултан до конца сүйлөп, тиги мындай болбойсуңар, пара чыкпайсыңар деп сөзүң эле бар экен. Действияң көрөлүк, мисалы мен. Талапкер буйруса келет, мен действиям буйруса. Талапкер сенин только сөзүң эле бар үчүн келбей атат. Талапкерге келгенсиң, мен көргөзөм. Сен суроо бери. Мен мастер-класс көргөзөм. Айта кетсем, ар бир кыздар менен айта кетсем, ар бир кыздар менен талашасың, бир сөз айтып койсоң, ага чейин до конца. Хорошо, макул. Мунчпай калды, болду. Хорошо, макул. Эми өзүң иш менен көргөз, үйлөн, ошондо мен сага туруп кол чабам. Мен азыр айтканды как будто түшүнгөндөй эле сурап атасың да? Мен иштеген жумушум, мен толтура биржалар менен иштешем. Мен эч кандай майнинг кылбайм, мен жаңы чыгып аткан проекттер менен жардам берип иштешем, ошолор менен сотрудничество кылып. Анан мындан кийин андай личный сүйлөй бербей, мындай достойно принимать этип, мындай достойно жүрсөң кичине мындай. Ар бир эме Нурсултан мырза, ар бир катышуучунун өзүнүн мнениясы бар. Сиз деле жооп берип коюңуз, болду. Ошондо эмне кыласыңар дальше? Эми экостун мамилесине келсек, ошо бул жумада видео жок, анткени экос бир жолу эле жолуктук. Себеби мен да жумуштарым болупту, плюс Гуля дагы кичине ооруп, көп эки жака чыга албайт. Мен да аны ойлонуп эки жака чакырбайт да.
Гүлайым, сиз айтып бериңизчи, Нурсултан мырза жөнүндө кандай болуп атат, кандай мындай? Мен кичинекей белегим бар эле, ошону берип коюйын деп атпаймынбы? Белегиңизди берип коюңуз, келиңиз. Кичинекей эмес экен го. Кичинекей эмес. Бул кичинекей жүрөк эмес эле, Гүлайымдан чоң го бул белегиңиз. Жакпай да тура калды. Эмо Качан катышчу? Мишканы байкасаңыздар, эме Бабур мырза окшош экен. Карашып эле, көздөр окшош экен деп эле. Тамаша. Азаматсыз, Нурсултан мырза, азамат сөз жок. Демек, сиз алдыда кетип атыптырсыз. Мен бул Мишканы бергеним себеби мен жок дегенде ушуну кучактатуу деп максат бердим. Мен жокто эмес. Кыз жигитке өтүш керек экен. Экөөбүз бирге болгонго чейин десеңиз. Кийин анан таарынышып кеткенден кийин анан приколдоп агайымды бер гүлдү алып. Жок, албайм мен. Саламатсыздар, да бир жолу суроом бар деп. Нурсултан чындыгында башынан баштап эле жакшы келе атасыңар. Жакшы, экөөңөргө чындап эле сыктанабыз. Анан да бир нерсе айткым келип турат. Сен эми жигитсиң. Жигиттик кылышың керек. Уже вакытың деле келип калыптыр. Качан ачыктайбыз? Өзүңдүн нияңды ичине айта кетпейсиңби? Качан ачыктайбыз? Расмий түрдө, Расмий түрдө. Биз күтүп атабыз да. Уже ачыкташ эле керек болуп калыптыр деп ойлойм, катышуучулар. Ой, буюрса жакын арада билинет го дейм, ал деле. Мен деле аспы же алыспы? Мен деле пландаштырып жүрөм. Көрөсүңөр убакыт келгенде. Жакынбы же алыспы? Нормально. Бизде деген өзү негизи мен байкашым боюнча мен эми түшүндүм да, эме Гүлайымга Нурсултандай мырза керек экенчи, түшүндүм да мен эмичи. Анткени Нурсултан мырза да өзүн бербей турган жерден бербейт экен. Туура. Бул демек мырза өзүнүн айта турган сөзүн айта алыш керек. Ошон үчүн токтоп кал десе да токтоп калган жок. Эгерде токтоп калганыбызда болбой калмактан да анда даана Гүлайымга туура келбейт болчусуз да. Ошон үчүн бар окшоштуктар. Саламатсыздарбы? Айтылгандай эле бир айдай болуп калды таанышып жүргөнүңөргө. Таанышып эле жүрөсүңөр. Бири-бириңер жөнүндө кандай бир ачылыш болду? Кандай жаңы жерлерди тараптарынан мындай билдиңер? Ошону айтып кеткилечи. Аябай шайыр кыз экен. Мен в основном кандай айтсам мындай күлгөн жерде күлөм, в основном мындай серьезный жүргөнүн жагат да. Эчтене сүйлөбөй, жөн эле мындай сырттан эле карапчы, эмне болуп атат. Гүлайымдын байкаган жерлерим ошо ой жүгүртүүсү да мындай өзгөчө мындай өзүнүн жашына келбейт да. Чоңдордойбу? Ошондой эле да понятиясы. Кээ бир жерлерге даже мага мындай өзүнүн оюн айтып, ушундай болуш керек дегенде мен деле ойлонуп калам деп. Эми өзүңөн күтпөйсүң го кичинекей кыздан ошондой нерселердичи. Ошондой нерселерди угуп атам, анан кандай бир какой-то бир кемчилигин көрсө, бир туура эмес нерсени көрсө, мындай сыртка чыгарбайт, мисалы сыртка чыгарбай өзүнчө эле айтат эми. Түшүнүп полный. Кийинкиде анткени жакпады, антип эле койсоң жакшы болот дегендери жагып атат, ошолор болду. Сиз өзүнүкүн айтып көрдүңүзбү? Гүлайым ушул жериң жакпай атат депчи. Эми бир-эки жерлери болду эми. Кандай кабыл алды? Эми туура эле кабыл алды эми. Ооба, мен деле аны байкап жүрчүмүн ошону. Демек сону иштеп атыпсыздар да, мамиленин үстүндө.
Мен да кошо кетейин. Мунусунда буга чейин мисалы үчүн биз деген сырт жанакы кандай айтсам, конфетно-букетный период деп коет го. Мисалы үчүн бул мага комплимент айткандарын угуп, мен буну жакыныраак билип, мындай возрастыңды, жүргүзүп аткан иштериңди мындай сыртынан биле турган, базовый нерселерди биле турган нерселерди биз ошолорду бири-бирибизден билип келатканбыз да. Могу жума чынында дагы да алдыраак жүргөнүбүздү сездим. Анткени деген биз мындай глобалдуураак мындай ой жүгүртүүлөр башталды. Анткени мына кийин келечекте сен ушундай кыласыңбы, же болбосо келечектен буну кандай көрүп атасың деп, же болбосо бунун мисалы үчүн жинденгенин көрүп, же болбосо бул менин жинденгеним көрүп, мен маанайым жокто кандайым, бул маанайы жокто кандай, ошондой сыяктуу жанакы сырткы нерселер эмес, прям ичиндеги нерселерди уже биз бири-бирибизди билип, ошону байкашып аткан учур болду десем туура болот да. Ошо. Жана Канат мырза суроо берди эле. Белек берилип кетти. Ошо суроого жооп берип коебуз. Кандай мырза экен негизи Нурсултан? Мамиледе кандай экен? Мамиледе биринчи кезекте эле ошо камкордугун айтып кетким келет. Өзүңүздөр деле билип атасыздар. Анан бул могу жума ошентип аябай катуу ооруп калдым. Анан бурдакы эфирлерге да ооруганыма байланыштуу келе албай калдым. Бардык азыр грипп катуу жүрүп атат, ошондуктан бардык ооруп аткан инсандарга аз батыраак сагайып кетиңиздер демекчимин. Азыр дагы бир аз начар болуп турам. Анан Нурсултан мырзага келе кетсек, ошо эң биринчи эле камкордугу. Постоянно азыркыга чейин эшикке чыксам, же болбосо гримеркадан бул жактан чыгып калсаң башыңа кий, же мындай кыл, үстүмө жаба калып, же дагы ушундай кыла калып, ооруп, мисалы үчүн мен уктап калып турдум, телефонду ала албай калдым. Бул кечке сарсыналып үйгө келип ошо жанагы ооруп аткамда капельницадан уктап калып турган. Үйгө таттууларын, жанагы витамин, дары, сарыларын баарын алып келип таштап кетиптир. Ошон үчүн да чоң рахмат. Аябай внимательный деп айта алам. Жана мурдакы өтүп кеткендей эле, мурда айтып кеткендей эле тарбиясы, өзүнүн норбасы, ырыктуусу. Бир аз эмоцияга алдырып алган моменттери болот, бирок барыбыз инсанбыз. Тарбиялайын деп коесузбу? Кийин деп коем. Тамаша. Жок, туура эле айымындай анан мырзаны айтып туруш керек. Ошентип мырзалар оңолобуз. Эми айтып турабыз. Бул менин кемчилигим айтып, мен бунун кемчилигин айтып турам. Бирибизди ошентип оңдоп алабыз. Бизде баары жакшы. Ошо. Билесизби? Эми Канат мырзанын, Гүлназ айымдын деле мындай мнениясын уккум келип атты. Эми бул жерде талкууласак, балким мен ошого кичине мындай кыз жигитке сөз салбай жүрөм да. Эми кандай айтсам, Гүлайым айым эми публичный адам да. Публичный адам, эки жака чыгат, той-пойго, балким ар кандай концерттерге чыгат. Мисалы мен оюмда кыз кандай айтсам, эми үйдө отурган эле кыз керек болчу да, пайда мен оюмда боюнчачы. Ошондой калачым да. Келечектеги жубайыңыз, келинчегиңиз. Ошо. Башталды деле. Ошондой калачым, бирок Гүлайым деле карьерасын мен деле сыйлап, дальше поддержка кылгым келет. Бирок все равно менде мындай кызгануу деген сезимдер бар да. По-любому тойго кетеби, хоть бир жака кетеби, 100% ишенсең деле по-любому көңүл тынч жүрбөйт да. Эми Гүлайым менен андай деле сөз болду. Не кыласың десем деле эми карьераны эми токтотконго деле бир жагынан даярмын деп атат, бир жагынан. Бирок мен үйдө отура албайм деп атат. Какой-то бир бизнес кылышым керек, же бир жумуш кылышым керек деп. Мен деле ошону жаман ойлонуп турат да. Мисалы азыр карьерасын токтотуп койсом, балким эртең балким мага какой-то обидасы бар болот, же карьерам сен үчүн токтоттум деп кийин обидасын айтышы мүмкүн. Балким жумуш деле мындай кылам деп атат, мисалы бизнес ачып. Балким ал жактан деле түшүндүк окшойт суроону. Негизи айымдар менин байкашымча эки түргө бөлүнөт да. Чыныгы негизи айымдын негизги жашоодогу миссиясы бул үй бүлө, үйдө бала төрөп, ошону тарбиялап, өстүрүп, ошондой да негизи жаш адам баласынын жашоосундагы деп ойлойм. Бирок ошол эле учурда айымдар дагы азыркы учурда эки түрлүү болуп бөлүнөт да. Ошол үйдө отурган образга макул болуп, ошондо өзүн 100% бактылуу сезип жашай берген айымдар болот. Ушундан өткөн мен үчүн бакыт жок деп. Бирок ошол эле учурда эки жакка тең жетишем деген айымдар болот да. Үйдө деле отуруп,
кечке үйдө отура берсем анда мен бук болуп кетем, ичимден нерсем чыкпай калат. Ошон үчүн мен үйгө дагы, сыртка дагы, үйгө дагы жетишсем болот деген айымдар болот. Менимче Гуля ошондой экинчи типтеги айымдарга кирет деп ойлойм да. Анан жашоодо деле Канат мырза көп байкайбыз. Негизи катар-катар төрөп, 3 бала, 4 баласын катар төрөп үйдө отуруп калгандар. Бир нерсе жетпей аткандай болуп эле, бук болуп эле, мен кыз бир туугандарым көп да. Бардыгы жакшы, бардыгы бар, бирок мындай болгу эле ушундай сыяктуу болуп калат да. Ошон үчүн бир ымалага келип, ортодон азыр дароо токтот дегениңиз, эми өзүм макул болсо анда билбейм, бирок сиздин таасириңиз менен токтотуп калса, анда ошол чыга турган, ошондой типажга кирет да, чыга турган нерсеси чыкпай буулугуп, сизден эме издеп эле ушундай болуп калышы мүмкүн деп ойлойм да. Бирок ал үй бүлө болгондон кийинки учур. Бирок сиздин дагы сезимиңизди мен түшүп атам. Азыр Канат мырза өзүнүн мырзалыктагы оюн айтат. Бул менин айым катары оюм да. Бирок ошол эле учурда чечилбеген маселе жок. Ортодон мен ойлогом Гуля токтотконго даяр эмесмин деп айтса керек деп. Бирок даярмын, бирок мен үйдө отура албайм деп өзүнүн оюн ачык айткандыгы, башында эле ачык айтканды, бул өтө туура позиция деп ойлойм. Анткени баягы эптеп эле ошол нерседен өтүп кетип, анан кийин үй бүлө кургандан кийин бул маселе чыкса, анда бир чоңураак маселеге айланып кетмек да. Туура. Кандай дейсиз? Туптуура айттыңыз. Биринчи сиз го эми азыр мисалы азыркы айымдардын эки жолдоо эрежесин айттыңыз да. Ошол эле убакта бул сөзүңүзгө толук түрдө кошулам. Бул сиз айткан нерсе жашоодо ар бир адамдын эми ар бир адам үй бүлөнү ар кандай эме келишим менен курушат да. Ошол эле убакта биз азыр Гүл айымдан уккубуз келип атат ушул жөнүндө. Айтып көрүңүз, оюңузду. Негизи эле мен азыр деген жанакы ушундай бир эмедемин, возрасттамын. Мен азыр изденип аткан мезгилим да. Өзүмдүн кесибимдин изденип аткан мезгилим. Ырчылык бул деген менин кичинемден бери кыялым да. Анан Кудайга шүгүр чет-четинен күнүгө кадам таштап ушул нерсеге өзүм тырышып, өзүм аракетим менен, өзүм күчүм менен жетип келе аткан чагым да азыр. Анан мен деле мисалы үчүн кааламакмын, мени тандаган мырза бүт нерсени билип туруп, ошону жанымда наоборот колдой турган мырза болсо, албетте бул деген идеалдуу картина деп айта алам да. Бирок жашоо бул деген жашоо, бир жагын берсе, бир жагын алып коет деген сыяктуу. Ар кимибиз ар кандай болот. Бирок эгерде кийин мен мисалы үчүн турмуш курсам, менин мырзам толук түрдө камсыздап, толук түрдө бүт вниманиясын берип, ал бүт убактысын, сүйүүсүн, бүт нерсесин арнап, экөөбүз келип чогуу бир нерсе кылалы, өзүбүздүн мамлекетибизди куралы, сен ошо мага бир гана нерсе жакпайт, сен элдин алдында жүргөнүң жакпайт десе, мен анан мен деле мисалы үчүн даярмын, анткени мен деле каалайм. Мен да ошентип жабык өзүмдүн мамлекетим курууну каалайм, мен да балдарымды багынууну каалайм. Анан эгерде бирок мырза ошого татыктуу болуп, 100% далилдеп, жана өзүбүздүн чакан бизнесибиз кылып, же экөөбүз чогуу бир нерсе кылсак, мен деле даярмын ал нерсеге. Бирок бунун баардыгын убакыт көрсөтөт да. Бирок мен точно билем, мен жогай бирөө үчүн мен таштабайм деп айтпайм дагы, жана бирок мен точно билем, мен ишсиз жана үйдө тыптынч отура албайм да. Мен бул жакка да жетишем, Гүлназ айым, сиз байкооңуз боюнча. Бул жакка да жетишем, үйдүн оокатына дагы, кайын журт, айыл, чарба бүт нерсеге жетишем. Сыртка чыкты, ал жактан да жашынакай болуп, артист койном кийип алып, бурданга да жетишем да негизи. Бирок эгер менин тандаган мырзам каршы болгон болсо, анда мен деген ошонун баарын жыйыштырып, бирок үй бүлөнү биринчи орунга коём. Бирок ошого деген менин тандаган мырзам достойный болуш керек да, бүт тараптан. Ошо. Демек бул нерсеге эми экөө тең эле акылдуу экен. Аш акылдын эле кереги жок дейсизби? Нурсултан мырза эле бул жерден эми сизге сонун эле мүмкүнчүлүк бар экен го. Айым деле айтып атат, ой жок, мен биринчи ырчылыктан кетпейм деген жок, кетем деп атат. Анан сиз мындай бул терең ойлоно турган деле нерсе эмес экен да. Бул нерсе бул сизден да, эми бул калганы сизден да. Жана айтып өтүп кеткендей эле, эгерде сиз татыктуу болсоңуз, ошол карьерасына токтотконго даяр экенин айтты. Жана ошону деген Нурсултан сага кайрылгым келет. Ошол нерсени жакшылап баарын ойлонуп, анан дальше кадамыңды ташта деп айтмакчымын. Анткени жөндөн жөн эле менин да убактымды алып, өзүңдүн да убактыңды алба демекчимин. Баардыгын ачык, конкретно чечип келип калай экинчи бирге. Суроо кетсем болобуз. Жооп берип койсун. Эми
эми ушуга чейин уже 1 айдан бери мисалы Гүлянын жанында мисалы тойлорго барып атам мен. Өзүм алып барып, өзүм алып келип, бирок все равно мындай хоть жанында жүрсөң деле по-любому мындай кызганыч болот экен да. Эми ушуну ырдап аткандан кийин Кызганыч бул абьюзерлик эмес, туура сүйлөйсүз. Кызганыч бул өзүнүн адамын коргогондук. Жок, кызганганынчы түрү болот да. Бул мисалы сөзсүз бир жаман нерсе кылып атат дегендик эмес. Мисалы ортого чыкканда, бул ырдаганы чыкканда элдин баарынын көңүл бурусу Гүлада болот да. Мына ырчы катары баардыгы мына эркек болобу, айымдар болобу, мына карайт, суктанат. Ошодон эле кызганышы мүмкүн да. Азыр сиз чыгып бийлеп берсеңиз бизге. Бердибек мырза жерге кирип кетейин деп. Чында, турабы? Ошол бул да башка кызганыч да. Ооба, көздөрдөн, кароолордон деле кызганышы мүмкүн. Мындай да, Нурстан мырзага деле мындай бул эми туура эле айтып атат, бул ачык айтып атат да. Ичинде кыжалатчылык болуп атат да, кандай болот, эмне болот, келечегибиз эмне болот депчи. Бирок айым көрүп атасыз, айым сиз каяка бурсаңыз ошол жака кетет. Эгерде сиз кыйын болсоңуз, сиз тың болсоңузчу. Анан мен тоюна барып кызганып, бунун баары эрте да. Эгерде сиз акылдуу болсоңуз, кыйын болсоңуз, сиз биринчи жүрөгүн багындырыңыз, анан жашоосун коюп бериңиз. Анан сизде жанагындай кыжалатчылык, кызганычтар болбойт да. Анан сизге суроо, айым үйдө отуруш керек дегенде кандай ошондо үйдө сиз тапкан акчаны эле таап өзү иштебейби, кандай ошондо? Бир жагынан айта кетсем, мен полный эми өзүм камсыздагым келет да. Эч кандай мен иштей эле койсун, эч кандай эмне үйдө отурбойт. Эми бүт нерсе желанияларын балким аткарып берем баарын, эки жака чыгып дегендейчи. Бул ушунча главное, чтобы мени мындай жумуштайым тосуп алып, же балким үйдө болуп калсак, узатып, тосуп алып, эми келсем дайыма тамак даяр болуп, дайыма мындай чтобы үйгө мына шаша турган болуш керек да, то мен ошентип кыялданам да. Жок, сиздин кыялыңыз аткарылат экен, бул көрүнүп турат да. Бирок сабырдуулук керек да. Нурстан мырза, сиз минтип өзгөртүп кое тургандай нерсе эмес да бул. Аракет керек, сабырдуулук керек, чыдаш керек, ошонун баарын акырындык менен келиш керек. Анан эгерде сиз айымды сен тии ырдап атсың, бул карады, тии карады дей берсеңиз, уже айым сиздин жанында өзүн некомфортно сезип баштайт да. Анан сизден кеткиси келип баштайт. Сиз сүйлөсөңүз уже раздражение болуп баштайт, орусча айтканда. Сиз качырып аласыз өзүңүздөнчү. Айым айтып атат, Гүл айым айтып атат, мен даярмын деп атат. Эгерде мырза ой кичинекей кезимен кыялым болсо деле мен даярмын, аны токтотуп, жолдошум менен чогуу иш кылганга деп атат. Сизде 100% эле шанс болот атпайбы? Эмнеге ойлонуп атасыз? Жок, Нурсултан мырзадачы эми келечектеги элестеткен картинасы менен азыр реалдуулукта көрүлүп аткан картинасы дал келбей атыптыр да. Ол үйгө келген убакта мунун жумушу башталат да, азыркы картина боюнчачы. Азыркы картина боюнча. Ага чейин басып өтө турган жолдоруңуздар бар, Канат мырзанын айтып атканы. Ошону ортодон сүйлөшүп, азыр дароо эле багы эркиндигин кысымга же болбосо чектөөгө алсаңыз, анда бул чочтуп мындай мен адам эмес окшойт дегенге себеп болуп калышы мүмкүн да. Өтө эрте. Ооба. Азыр ошол эмеңиз менен кызганыч менен күрөшүшүңүз керек да, бир азчы, Нурсултан мырза. Ооба. Анан баардык эле нерсе идеалдуу болуп келбейт да. Биз кыялдангандай, жаскандай эле бере бербейт да. Ошон үчүн бир нерсе жетиш үчүн менет кылыш керек болуп калат. Менет кылыш керек, чыдаш керек, сабырдуулук кылыш керек. Анан жумуштан сиз кетип атканда узатып келиш, тосуп алыш үчүн сиз өзүңүз бир иш ачып беришиңиз керек, кичинекей, чтобы сен күнү түн иштеп акча таап эмес, жөн эле өзүңдүн эмоцияңды чыгарыш үчүн иште деп 2-3 сааттык бизнес ачып берсеңиз болот. Жолдору толу тура да, мисалычы. Эмне ачып берсеңиз да бул алып кетет. Бул турушунда. Түшүндүңүз да, Нурсултан мырза. Ошон үчүн жакшы эле келет азыр азыр. Кичине Гүлайымсызга капа болуп калды окшойт, мындай биринчи чечип алып кел депчи. Кандай кыласыз? Чечип алып келесизби же улантып бересизби ушул бойдон эле? Ошого жооп берип коюңуз. Буюрса уланат. Да, сүйлөшүп көрөлү ушул тема боюнча. Жакшылап ойлон деп атат. Ооба. Сүйлөшөбүз бериз. Коркутуп баштады, көрдүңөрбү мына уже? Жок. Жакшылап ойлон деп. Азыр ойлонду. Тамаша. Жок, бир гана мен деген орусча будь честен со мной деп эле сурайм да, бир гана ошол будь искренен и будь честен болду. Бир гана ошону сурайм. Антипсе жөндөн бири-бирибиздин убактыбызды алып, эми биз деле көнүп баштайбыз, бири-бирибизге байланып баштайбыз. Мен ошону каалабайм. Бир гана тарс ачык бүт нерсе эмес. Бул бүт нерсе убакыт менен да, негизи бул деген сен өтө шашып атасың деп айтмакчымын. Бүт нерсе эрте. Мен мисалы үчүн бунун тарынганы кандай экен, эми билип атам, бунун характерин эми билип, бул да меникин. Ошондуктан өтө эле эрте шашып, сен да үйдө отурбайсың. Мүнтпейсиң, тийинпейсиң деген өтө эрте да. Ошону бир гана жакшылап ойлон жана
Мен билесиң, характерим болгону, мен мүнөзүм ошондой болду. Сен да мүнөзүң билем. Ойлон. Биз кете берели. Кете бергилечи эле, үш кетпеле. Кечиресиздер, мен айтып алайын, уруксат берсеңиздер. Мен сүйлөсөм эле баардыгы ойлойт экен, кээ бир адамдар то, что Гуляга сезими бар дагы деле өчөлөктөп, же дагы деле мындай аракет кылгысы келет деп. Айта кетейин, ортобузда гештальт жабылган, мен чечим кабыл алгам. Жабылды эле. Эч кандай сезимдерим жок. Менин сезимдерим жок. Мен талапкер күтөм деп железно вывод чыгаргам. Анан жигитти коёнду камыш өлтүрөт, жигитти намыс өлтүрөт деп коет. Нурсултанга бир аз намысына тиіп мотивация бердим деп ойлойм. Буюрса мындан дальше действияга өтөт деп. Келиңиздер. Мишкаңыздар учактап. Сиздердин кол чабыңыздар менен анда биздин бүгүн Гүлнар айымга өзгөчө сырттан жакында келемден бир талапкерге гүл келип отур талапкерден. Бул реалити долбоор. Демек, биздин катышуучулар менен талапкерлердин болгон мүмкүнчүлүгүн баарын Бул да өзгөчө оригиналдуу окшойт. Мында жаныңызга алып алсаңыз, бул жакта отура бериңиз. Жок. Ал талапкерди балким жакында күтөбүз биз. Эмне? Кимден келгенин билесизби? Микрофон бергилечи, микрофон. Гүлгө түшүнүктүү. Ал эмне? Чоң рахмат, кимден келди билбейм. Чоң рахмат, аябай приятно. Бирок бул эмне экенин түшүнбөй атам да. Азыр бул жагында дагы бирдемселери бар. Төлөгөн мырза, джентльмен болуп жардам берип койсузбу, Гүлкайыр айым жаман көрбөсө. Гүлдүн ичинде бирдемселери бар экен мына. İçinde bukvaları бар екен азыр. Балким атын жазды, сизди сүйөм деп жазды балким. Не кылыш керек, наверное. Бул магнит турбайбы азыр? Келиңиз, мен карап көрөйүнчү. Сейчас мен ойлонуп көрөйүнчү, эмне экен. Мен жардам берейин. Так. Дагы калган жок бекен ал жакта? Карап көргүлөчү, может дагы. Что-то вот мындай вроде что-то бир сөз чыккыдай болот да. Сиз эме котуңуз азыр. Бул жака келип алсаңыздар болобу? Бизге дагы кызык болот көрөлү. Жок, болбойт го азыр. По-моему, мен атымды жазып турбу, же эмне? Котуңуз, бул кыргызча жакшы түшүнбөйсүз сиз, Алло? Вроде как будто менин атым чыккыдай, бирок Котур, сиз көзүңүздү жумуп туруңуз. Сиз нары карап туруңуз, Мен ошо түшүндүм. Мен ошо эмне сөз экенин түшүндүм. Сиз тияк тарап турсаңыз. Мына сизге көргөзөйүн. Мына биринчи көргүлө. Кыз жигит деп туруп числонун коюлуптур. Бул ким ошондо? Эмнеге дароо кыз жигит? Дароо эмнеге кыз жигит? Бул менин оюм боюнча бул таң калыштуу да, мына кыз жигит деп турат да. Бирок мен атамдын туган күнү да. Сиз сыртта сүйлөштүрдүңүз беле бирөө менен? Бул Төлөгөн мырзаныкы турбайбы? Камера. Сен турбай мына кармабыңбы? Мага саламатсыңарбы? Көңүл бурганыңарга рахмат дейм. Анан бул мен Гүлкайырга сунуш кылып атам ушундай. Бул чечилип калган эмес. Гүлкайырга негизи айткам бир элечи. Сунуш кылам депчи. Бирок көңүл бурган эмес бул. Анан кандай кантип деп айткан эмесмин. Анан ошо кыз жигит болуп, мындан ары кыз жигит болуп жүргөнгө макулсуңбу? Гүлкайыр. Мен мону карап турайынчы мына. Керемет. Төлөгөн мырзанын баш иштеген, Жоонуп ал.
Келиңиздер ана жооп угайлы. Жоқ де эле. Макул сүйлөшүп. Деме анда белеги. Ва, кыз жигит мамилесине өтүштү. Мындан ары балким тойдур, э? Белектер, Анан кеп мындай дейм. Бул белек кыздар негизи кыздардын көп эле кыздардын бешил кыздардындай эркек достор болот го. Ооба. Анан мындай Гүлкайырдын эркек дос болгонуна мен каршы эмесмин да. Себеби себебинен биринчи ал эркек досун мен көрүп мен эметишим керек. Мындай одобрение беришим керек. Анан негизи Гүлкайырдын эркек досу деле жок окшойт. Анан мен эркек дос алып келдим. Мына ушундай. Оригинал. Ушул досунун атынан да кичинекей белек. Ачып койсарбы? Кыздар көрө алсын деп. Кана? Буларда эмоция. Серебро. Ой, керемет. Төлөгөн мырза, сиз эмне тамак жейсиз? Башкача ойлонуп кетсиз. Белектери тыгын эле экен, Анан Гүлнар эже ушинтип кыз жигит болуу сунушуна жардам берген үчүн рахмат. Анан Гүлнар айымга ушундай бир китеп алгам, аялдарга эле ылайыктуу, аял затына. Аял жана үй бүлө дейт, Аял жана үй бүлө илимдери бактылуу жашоо үчүн деген. Ушуну окуп коюңуз. Бул кыргызча. Анан сиз кыргызча китеп окуңузбу негизи? Окуңуз. Окуңуз, түшүнбөсөңүз анда барып мен окуп берейин Гүлкайыр менен. Гүлкайыр менен де жакшы. Гүлкайыр менен. Мен окуйм, Гүлкайыр которуп түшүндүрүп берет. Анан биякта дагы жазуучу досумду айттым эле. Канат мырза, ушу сизге Эрендердин эр оюну Көкбөрү жөнүндө чыгарма. Керемет. Кыргыздын улуттук оюну Көкбөрү. Автору Орозалы Жапар уулу дейт, окуйбуз сөзсүз. Муну негизи таанысыз сиз. Болду. Анан муну Гүлназ айым, бул сизге деле эмес. Мындай ырымдап, ырымга ишенбесеңиз, жакшы ниет менен болочокто жездебизге. Bunu verirsen bize. Şaşırtkan yoksa öyle. Orta oturalım çıkalım. Çok rahmat. Талапкер келди дагы өзүнүн мыктылыгын көргөздү. Бул жерден өз мыктылыгын көргөздү, кеп акчада эмес, кеп башка нерседе эмес, кеп бул идеяда, өзгөчөлүктө, нестандартын ойлонгондукта. Көптөгөн бизде катышуучулар кол сураганда албетте биз стандарттуу түрдө ойлонгонго туура келчү эле. Бүгүн Төлөгөн мырза өзүнүн мыктылыгын көргөздү. Ошон сиздер деле билген жоксуздар, туурабы? Кыз жигит болот экен. Эч ким билген жок, туурабы? Ооба. Гүлкайыр, сиз билдиңизби? Жок, мен вообще билген жокмун. Мен Гүлнар айым акындап наурат сүйүнүп аттым да. Ушундай. Аябай күтүүсүздөн болду. Аябай азыр таң алып жатам. Көздөрүнөн жаш жаңылып бар араң токтотту. Адинай. Гүлнар эже подарогун ачып алды, тамгаларды тизип баштаса, Тажыгүл бияктан сүйлөп атканда Төлөгөн мырзадан алган окшойт идеяны Гүлнар эжеге жиберген жигит депчи. Төлөгөн мырзанын идеясы. Төлөгөн мырза дароо турмушка чыгып кетпесеңиз кызыккан адамдар көп болуп атыр. Төлөгөн мырзаны ойлонгондон бери уже билип башташыптыр. Өтө сонун керемет көрүнүштөрдүн көз ирмемдери бири дагы бир бүгүн катталып аткан учуру биздин 5-сезондо расмий түрдө келерки кыз жигит Төлөгөн мырза жана Гүлкайыр болду. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде ушунусу менен реалити долбоор экен да. Кээ бир адамдар чындап келишпей калат, кээ бирлери келишет. Жашоо сыртта кандай болсо, экран ичинде деле ошондой болуп жаткан убагы.
Бүгүнкү чыгарылышта көптөгөн жуптар эки жолго түшсө, бир жуп кыз жигитке өтүп сүйүнтү десек болот. Бул өтө сонун жакшы кабарлардын бири болду. Кудай насип кылса, бул жакшы кабарыңар андан ары карай да жакшы ниеттер менен уланат деген үмүттөбүз албетте. Ылайым эле ушул жерде сиздердин да тоюңуздарды көргөндү жараткан бизге насип эткен болсун. Албетте, алан биз жолуктуктун көрүүчүлөрүнүн ар биринде Honor X9 телефону болсун деп биз өзгөчө кааламакчыбыз. Ошондуктан Honor биздин демөөрчүгө ыраазычылык. Биздин чыдамкайлыгыбыз менен өжүрлүгүбүз тууралуу уламыштарды жазса болот. Соккуларды көтөрөбүз, бирок багынбайбыз. Жыгылсак кайра туруп дагы алдыга кадам таштайбыз. Honor X9D чыдамкай, өжөр, сыноодон өткөн, Россияда текшерилген. Жана ошондой эле биздин кийинки ыраазычылык билдирүүчү демөөрчүбүз бул албетте Демирбанк. Төмөндөгү биз сизге азыр көрсөтүп турган роликтен толук маалымат алсаңыздар болот. Демирбанк ар дайым биз менен колдоо иретинде болуп атканыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Демирбанк бул сиздин банк. Пайызсыз жана комиссиясыз. Насыя бергениңер үчүнчү? Пайызсыз жана комиссиясыз. Чыгарып алуугачы? Пайызсыз жана комиссиясыз. Пайыздык ченемөнүк ичинде өзгөрөбү? А бир айдан кийин кандай болот? 0%. Мапул. Ал эми насыя алуу үчүн эмне керек? Акция жүрүп жаткан учурда уюлдук колдонма аркылуу катталып, банктын жаңы клиенти болуңуз. Арыз берип, насыяны алыңыз. Ал эми эсепти ачуу канча турат? Комиссиясыз. А бир айдагы эсептин төлөөсүчү? Комиссиясыз. Насыя бекитилди. 50 000 сомго толуктоо. 2025 жылдын 6 октябрдан 31 декабрга чейин банктын жаңы клиенти болуңуз. Ар бир үйдө дамдуу чай, чемпион чайы болсун. Ар бир кутучасында, ар бир жутумда айырмалангыс ырахат жана кайталангыс даам. Чайга убакыт бар, анда убакыт чемпиондор. Бакыт издеп калбай анын изинен биз жолуктук Миллиондордун ичинен. Канча деген нерв кетет, канча мээнет, канча эмгек кетет, ушуларды бактылуу кылыш үчүн биз жолуктук долбоор канча киши иштейт. Өмүрүбүз өтүп атты. Албетте, кандай гана эмоция болбосун, кандай гана көзүрмөндөр болбосун, эгерде мына ушул бүгүнкүдөй жыйынтык менен бүтсө, кечегидей тойлор менен аяктаса, анда биздин көрөрмандардын дагы, биздин команданын дагы максаты ишке ашты деп билебиз. Экран сыртында отурган көрүүчү, ойлонбой бул талапкер болуп келиңиз, ойлонбой катышуучу болуп келиңиз. Анткени биз жолуктук долбоору бул бактысын тапкандар үчүн чоң бир сонун берекелүү жер десек болот. Сөзсүз түрдө бардыгыңыздарды дагы бир жолу көңүл бурганыңыздарга ыраазычылык билдирүү менен сөзсүз түрдө биздин бүгүн официалдуу түрдө кыз жигитке өткөн Төлөгөн менен Гүлкайырга да жакшы пикириңиздерди калтырганды унутпаңыздар. Куттуктап коебуз. Менин кесиптешим Гүлназ Чынык кызы. Жана ошондой эле Канат Шапенбеков болду. Жакшы туруңуздар. Биз жолуктук миллиондун арасынан сиздин махаббат сүйүндү сөйкүм көз карашыңан биз жолуктук миллиондун арасынан. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү чемпион чай. Чайга убакыт бар, анда убакыт чемпиондо.